Мырза, келиңиз. Кандайсыз? Ден соолук? Жакшы, келип калдыңыз. Кандайсыз? Келип калдык, буюрса. Акыркы убактарда Чолпон Атада жалаң өлкө башчыларын кабыл алып атасыз. Бир дагы кабыл аласыз. Анан ара жолдо бизге убакыт тапканыңыз үчүн чоң рахмат. Рахмат, рахмат. Эми пресс катчымдиги айтып калды. Али мырза ушинтип жакшы кенен маек берсе болот эле. Курч суроолорум бар, анан ыңгайсыз суроолорум бар деп атат деп. Анан айттым: эми мына Али мырза эми мындай өзү реалдуу жүргөн, анан калыс жүргөн жигит эле. Анда болду, болду, анда берсе берейин анда. Жыйынтыкталып келе жатат. Ма, кофе айтып Суроолор топтолуптур. Анда эмесе маегибизди баштайлы. Алгачкы суроомду мына коомдо акыркы күндөрү талкуу болуп аткандан баштасам. Азыр интернетте Кумтөрдү мурда башкарып кеткен Теңиз Бөлтүрүк аттуу киши мен Кумтөрдү алып келдим эле, Кумтөрдү кайтарып алыш боюнча идеясы дагы, иш планы дагы, алгоритмдердин баардыгы меники эле. Анан кийин мени иштен кетирип туруп, баалабай да, барктабай да коюшту деп катуу таарынычын билдирип атат, улам улам пост жазып атат, улам улам видео кайрылууларды чыгарып атат. Ушундан баштайлы. Эмне үчүн Теңиз Бөлтүрүктү ушундай баалабай койдуңуздарбы, барктабай койдуңуздарбы? Мен эл аралык, дүйнөлүк деңгээлдеги тоо кен адисимин деп өзүн көрсөтүп атат да, айтып атат. Эми, Али мырза, кечээ жакында бир ыр чыкты го, билесизби, билбейсизби, уктуңузбу, укпадыңызбы? В общем, сырымды айтып ачылайынбы же арманымды айтып бакырайынбы деген бир эки сабын жаттап калдым эле да. Анысыңарындай эмне кылайын, мындай бир майдалап, жакшылап жооп берейинби же чокуп чокуп эле үстүртөн мындай ток этер жерин айтып жооп берейинби? Ошону айтыңызчы. Чынын айтканда, Кумтөрдү ким кантип кайтарганын, ким кандай өмүрү менен үй бүлөсүнүн коопсуздугун тобокелге салганын эл негизи билет, бирок эс тутум деген кыскараак экен да. Мен жакында ошол 2012-жылы ошо сиз жетектеген комиссиянын жыйынын көрүп чыктым. Ютубтан кирип көрүп калып, анан кызыгып кетип, бир 7, 8, 10 саатка жакын жыйын болуптур да. Анан чынын айтсам, мен шок болдум. Ошол мезгилде биз жазганбыз, ошол канадалык компания Кумтөрдөн кантип акча уурдаганын, алтындарды уурдаганын, киреше таппай калдык деп 2010-жылга чейин кыргыз тарапка дивиденд бербей койгонун жана башка баардык манипуляция, биздикилерди кантип паралаганын, акцияларыбыздын катышы кантип түшүп кеткенин. Анан мен үчүн деле кайра жаңылык болду да мына ошол 14 жылдан кийинчи. Ошон үчүн мен суроону кайра берип атам, мындай кененирээк айтып берсеңиз, абдан жакшы болот. Мен жеке эле Кумтөр үчүн эмес, Кумтөр боюнча эмес, мен жалпы айтып атам. Мага пресс катчым айтты да, 30га жакын суроосу бар экен деп. Анан мен айттым: баягы эмне суроо экен десем, бүт тармак боюнча дейт. Анан мен айттым: мейли, келсин. Андай Мали деген жигит эми баягы өзү реалдуу жүргөн жигит эле, мындай калыс караган жигит эле деп, анан эме кылдым. Ошон үчүн сурап атам, жалпы эле суроолорго деп атам. Майдалап жооп берейинби же ток этер жерин айтып эле? Сизде убакыт болсо, бизде убакыт бар, анан эл дагы күтүп атат бул суроолорго жоопту. Ошо эл күтүп атса, анда мен анда мейли, толук майдалап анда жооп берейин анда. Так, анда биринчи Кумтөр маселеси боюнча өзүңүздөр билесиздер да, эми элдин баары эле билет. Эми мен аган жооп деле бербешим керек эле, эми сиз сурап калгандан кийин мен жооп берип коюшум керек. Кумтөр бул Ысык көлдүн чыгыш жагында жайгашкан, билесиңер э. Өзү бул дүйнө жүзү боюнча жети жетиликке кирет. Алтындын запасы боюнча 1000 тонна алтын запасы бар болгон. Анын эми азыр жарымынан азы калды. Анткени ошо акыркы 30 жылда баягы Кумтөрдү казып, ташып кете берип, ташып кете берип, азыр ошо жарымынан азыраак алтын калды да. Анан бул Кумтөрдү мен өзү депутат болгонго чейин эле Кумтөргө төрт беш жолу барган адаммын, 2005-жылга чейин. Бизнесте жүргөн мезгилдерде, анан банктарда мен банкта баягы совет директоров деп коебуз го, ошондой мүчө болгом. Ошол мезгилдерде кыдырып барып жүргөнбүз, өз көзүм менен көрүп жүргөнмүн мөңгүлөрдү кандай талкалап атканын, кантип ушу башка жака көчүрүп атканын, баардыгын талкалап элем. Мөңгүнү көчүрүп койсо эле, ал мөңгү туруп калбайт да, ошол жерде эрип жок болот. Анан кийин алтынды, эң негизгиси биздин кыргыз элинин байлыгын кантип талап тоноп кетип атканын мен өз көзүм менен бала кезимден бери көргөм. Анан Кудай маңдайга жазып, 2005-жылы депутат болуп келип калдым. Ошол күндөн баштап көтөрдүм, көтөрүп баштадык. Исабеков деген депутат эле ал убакта, Жети Өгүздүн депутаты. Эми мен Жети Өгүз округунанмын, мен комиссиянын башчысы болоюн деп барып туруп, комиссиянын башчысы болуп, Кумтөрдү текшерип келди. Ал алып чыкты. Ал убакта 2006 бекен, 2007-жылдары бекен. Бирок эч жыйынтык чыккан жок, эч ким көңүл бурган жок ал убакта. Анан 2007нин аягында бизди, депутаттарды, таратып ийди парламент, билесиңер ал убакта. Ооба. Анан 8 ай бош жүрдүк. Бош жүргөндөн кийин 2008-жылдын жай айларында мени комиссарлык болуп бер деп сунушташты. Комиссар болдум дагы, анан кийин ошол мезгилде анан көбүрөөк документти топтогонго мага мүмкүнчүлүк ачылды. 2,5 жыл комиссия болдум, комиссар болдум. Ошондо августка чейин, 2010дун августуна чейин. Анан август айында эми ал убакта убактылуу өкмөт келип калбады беле, революция болуп, арыз жазып берип кетип, анан мен депутаттыкка кеттим. Ата журтту түптөдүм, офис ачтым. Бишкек, Ош, Бишкек, республиканский штаб, Чүйдү штабка жайгаштырдым дагы, анан аябай катуу иштедик дагы, ата журт 28 орун менен биринчи орунду алып келдик. Ошондо таң калып калды элдин баары. Ата журт биздики эми бакиевчилер деп, Бакиевке чаптаганга аракет кылды. Бирок эми баягы биз алдык, биринчини алып келип, анан парламентке келип калдык. Ал убакта күздүн күнү биз келгенден кийин конституция өзгөрдү дагы, парламенттик президенттик деп туруп, баягы баш мыйзам өзгөрбөдү, башкаруу системасы өзгөрдү, парламент күчтүү болуп калды. Ошол мезгилде анан калган каткан документтерди топтодум дагы, анан 2011-жылы анан комиссия түздүрдүм парламентте. Түзгөндө мени өзүлөрү: «Сен ушуну демилгечи болдуң, эми сен башына тур», — деп туруп, баягы 15-16 депутат мени председатель комиссия кылды, төрагасы комиссиянын. 4 эле айдын ичинде мен бүт текшерип чыктым дагы, анан парламентке алып келип туруп, кагаздарды таштадым: «Мынакей, алалы, давайте, албасак болбойт. Мына биздин байлыгыбыз кетип атат, миллиард миллиард доллар». Дигил баягы орустар айткандай, протянутой рукой туда то сюда эле, дай, дай эле деп отурабызбы өмүр бою? Мына бизде өзүбүздө жатат байлык деген, алалы десек эле жок. Баягы мафия, ал убакта президент, премьер экөө тең тигил тарапта. Анан биздин өзүбүздүн дагы илгертен бери иштеп келген жарандарыбыз бар, Центерранын акцияларын алып койгон, Кумтөрдүн, Центерранын да эми баягы акционерлери бар, алар да колунда күчтүү. Мен жалгыз бир депутатмын. Эми баягы партиялаштарым колдоп турду, мындай кыйкырып микрофондон башка, а чын жүрөгү менен баягы мага болушуп, өлсөм өлөйүн, камалсам камалайын деп чыккан бирөө болгон жок баягы. Анан кийин ошентип отуруп, анан болбой калды. Баягы мен баардык жолдорун көргөзүп келдим. Мына акыркы 21-жылы алган жолдорду көргөзүп келдим. Мына ушундай кылалы деп президентке киргизгенибизде: «Эмне, сен эле өзүнчө эле балекет болуп кеттиңби? Болбойт, ал эл аралык компания, буга тийбеш керек», — деп, ошентип тескерисинче болуп калды. Мен ошо жыйынды көрдүм деп атпаймынбы. Азыр менин артыман башка комиссия түзө коюшту. Темир Сариевди койду алып барып. Ошону айтайын деп атам да. Барып текшерип келе калсын деп. Ошону айтайын барды деп. Дагы баягы неменин баарын жылмалап, жымсалдап алып келип туруп, анан кайра отчет бермиш болуп, болду, калды ушул бойдон деп эле калтырып коюшту. Эми мафия деген мафия экен да, бул Кыргызстандын эле ичиндеги мафия эмес да, бул дүйнөлүк мафия болчу да. Ал жерде экологиялык катастрофа, ал жерде финансылык мыйзам бузуулар, акча уурдамайлар, жанагы көмүр менен аралаштырып, көмүрдүн күлү менен аралаштырып кетип, алтынды аяктан алып чыгып кеткен учурлардын баардыгын айтып берипсиз, көрдүм. Документалдуу фильмди да көрдүм. Ал өзүнчө эле журналисттик иликтөө сыяктуу болуптур. Анан депутаттар, коллегаларыңыз: «Ой, окуй, укмуш болгон турбайбы, өлгөн турбайбы, Кумтөрдү алалы, алалы», — деп эле баары ызылдап атышыптыр. 80ден ашык депутат суроо 2 күндөй тескери кетиптирби баары. Анан эле добуш берүүгө келгенде болбой, ошол комиссиянын корутундусу жактырылбай, анан кайра иликтесин деп, анан өкмөттүк комиссия түзүлдү. Анан ошентип Кумтөр ошол учурда алынбай калат, туурабы? 3 күн талкууладык, 3 күнбү, 4 күнбү талкууладык. Анан эле биринчи күнү, экинчи күнү менин отчетумду көргөндөн кийин бүт парламенттин депутаттары ала турган болдук. Бир 80%ы макул болду. Макул болуп: «Ой, молодец, давай алып коелу, Кумтөрдү өзүбүзгө иштетели», — деп калды. Анан болгон күч аракет жумшап атсак эле, эртең добуш беребиз деген күнү кечтен, түштөн кийинден баштап эле акырын күбүр шүгүр болуп эле, бири бири менен кабинет кабинетке болуп отуруп эле, мафия уже иштей баштады. Баягы эртеси күнү келип, бүгүн түштөн кийин добуш беребиз, кечке маал дегенде эле бузулду баары. Эмне иштеп кетти? Көпчүлүгү бузулду. Эми акча иштеп кетти да бул жерде, акча иштеди. Бийлик башында тургандар против болуп атса, тиги каршы болуп атса. Анан тигилер менен бир болуп атса, эмне кылат анан? Эй, буяктын баарын мынтип кичине тыйын алып келип тарата койбосоңор, депутаттарга чатак бул ишиңер деди да. Анан келди да, анан тескери сүйлөй башташты. Мен сразу түшүндүм, а сатылды деп. Менин «Ата журт» партиямдан гана бир 35-36 депутат гана неме болду, за болду, макул болду да, колдоду. Ну анан ар намыстан бар, башка анан майда чүйдө ошо депутаттар бар башка фракциялардан. Калганы бүт баардыгы тең алчусун алды дагы, добушка келгенде против добуш берип койду. А сүйлөгөндөрүн көрсөңүз, микрофондо эле, уй, алардын сөзүн угуп отуруп ыйлай тургандайсың да. А бирок берген добушу такыр тескери болду. Анан жана жиним келип чыгып туруп, трибунадан кыйкырганым ошо да: «Эй, бетиңер барбайбы, ушинтип кантип ушуган добуш бердиңер, против добуш бердиңер? Элдин ырыскысын талап кетип атса, Кыргызстандын байлыгын алып кетип атса, баарыңар жакшы сүйлөп туруп, анан берген добушуңар ушул», — деп туруп. Анан ал добуш ачык болчу, мен бүт чыгарып алгам. Азыр ким кандай добуш бергени архив менде, тарых болуп архивде турат. Анан аз өтпөй эле ошол саясий кризис болду Кумтөр маселеси боюнча. Сиз бир нече айдан кийин тарапташтарыңыз менен камалып кеттиңиз: сиз, Камчыбек Ташиев, Талант Мамытов жана башка саясатчылар. Анан түрмөдөн дагы ошо Кумтөрдү алыш керек деп билдирүүлөр таратып жүрдүңүз, муну тарапташтарыңыз жеткирип атышты. Анан күтүлүшсүз жерден, күтүүсүз болду да, ал учурда сиздерди актап жиберишти бир жылдан кийин. Анан дагы күрөш жүрүп, анан бирок чет өлкөгө чыгып кеттиңиз мандатты алгандан кийин. Эми ал эми мындай болду. Ошону менен биз каникулга тарап кеттик. Бул июнь айында каралган иш болчу. Анан июль, август каникулга тарайт эмеспи парламент. Каникулга тарап кеттик, 2 ай эс алып келдик. Андан кийин анан келип, анан кайра эле баягыны көтөрө баштадым: «Кумтөрдү туура эмес добуш бердиңер, кайра карайлык, келгиле, алалык эми муну. Эми ушинтип, эми тиги 1 миллиондон ашык элибиз тентип жүрсө, үй жайы жок же жери жок же квартирасы жок, элибиз начар болсо, пенсия, пособие абдан ылдый болсо, келгиле, ушундай кылалы», — деп. Анан кийин анан октябрдын 3үндө анан баягы митинг уюштурбадыкпы, мен уюштурдум да митингди. Ал митингде эми баягы жерден биз камалып кетебиз деген деле ой жок, революция кылып ийели деген деле ой жок. Уюштуруп, анан элге жеткирели дегенбиз. Бир 5,5 миңдей адам келди. Анан кийин баягыларга митингде айттык, бүт материалдарды жайлы жайлай тараттык. Анан митингке келгендерге таратып бердик: мына моундай парламент колдобой койду, эми кайра караталы, эл журт ар ким өзүңөрдүн шайлаган депутатыңарды айткыла дегиле деп. Анан митинг уюштурганда, анан Камчы досум анан баягы забордон секирип кетип, күтүүсүздөн эле да, андай эч бир ойдо жок эле да. Анан эле бизди алып барып кудай берди да бийликке. Тим эле баягы эчтеке таппай аткан бийликке асмандан издегенин жерден таап бердик да өзүбүз. Бардык, анан камалдык, ошону менен жаттык. Мени баягы каралай башташты: мына бул жөн эле популисттик кылып атат, анан кийин ушундай демагогдук кылып атат, анан Кумтөрдү алып койсок, биз иштете албай калабыз, Кумтөрдүн эсебинен биз пенсия, пособие берип атабыз, эгерде Кумтөрдү алып койсок, Кумтөр токтоп калса, пенсия, пособияңар берилбей калат мынакей деп, пенсионерлерди, пособие алгандардын баардыгын мага каршы коюп койду. Баары эле мени жек көрөт. Анан «бакиевчи» деп эле Бакиевке эле чаптай берет, чаптай беришет да. Ошентип анан 9 ай отурдук. 9 ай отургандан кийин анан биринчи соттон 1,5 жылга соттоп ийди. Андан кийин экинчи сот бизди, шаардык сот актап жиберди, актап залдан чыгарып жиберди. 3 күндүн ичинде алып барды дагы, 3 күн эмес, 2 күндүн ичинде документибизди жогорку сотко жеткирди дагы, биздин депутаттык мандатыбызды алып койду. Баягы 2013-жылы, 13-жылдары мен түрмөдө жатканда тигил жети өгүздүктөр чыгып, түп ак суу, бүт көл көтөрүлүп, жети өгүздө ызы чуу болуп, жолду жабышып, анан барган военный машинелерди, автобустарды бир эки үчөөнү өрттөп, сабап бир экөөнү ошенткен. Каптагаевди барып туруп барымтага алган. Барымтага алышып, барымтага деле алган эмес, алып барып машинеге отургузуп туруп: «Бас, сен чечкин, айткын Атамбаевка, чалгын, Кумтөрдү алсын, мамлекетке алганга макул болсун», — деп эле отургузушкан да. Ошону барымтага алган, ошонун башында ушул турган деп. А мен чет өлкөдөмүн, ал убакта чет өлкөдө жүрөм мен. Эгерде Караколдо болсом, мейли эле, камчымды мойнума илип алып, тиги баш ийип келет элем, а мен уюштурдум эле ушуну деп. Анан ошону менен анан баягы 17-жылы келгенде 4 жыл мурунку ишти ушул уюштурган деп туруп эле, илип туруп эле, анан кийин камап койду алып барып. Камады, 11 жылга соттоп ийди. Сотко, биринчи сотко, экинчи сотко, Верховный сотко чейин Каптагаев келип көрсөтмө берип атты: «Ой, мунун тиешеси жок эч кандай». Андай эмес деп. Жок, тиешеси жок десе деле, жок, мунуку бар деп эле. Эми эң негизги жабырлануучу Каптагаев болуп атат да биякта. Ал келип: «Ай, жок, буган жөн эле камап эмне кыласыңар, тапкыла, андан көрө тетиякта, тетиякта, тетиякта бош эле жүрөт», — деп аттарын айтып атат. Баланчаев уюштурган, Түкүнчөев уюштурган аны депчи. Жок, мен алдыда соттобойду. Ошо менен 3,5 жыл жатпадым анан. 20-жылы эл алып келди дагы, чыгарып келип туруп, премьерлик тактыны берди биринчи кечке маал. Андан кийин эртеси күндөн баштап анан Сооронбай кетсин, давай, ИО президенттикти алсын, бүттү, андан кийин жаңы шайлоо кылалы деди. 10 күн ары болдук, бери болдук. Акыры 10-күн дегенде анан Сооронбай Шарипович макул болду, көзү жетти. Мен аны баягындай түшүндүрүү иштерин жүргүзүп атып, эми аны отуруп турсун деген тышкы күчтөр да келди. 10 күн жүрдү алар да, алардын баардыгы менен сүйлөшүү жүргүзүп атып, анан 10-күн дегенде кетти, мага ИО президент деген макамды алдым. Ошол 16сы бекен, ИО президент деген наамды алдым. 17си күнү түн ичинде Акылбек Үсөнбековичти чакырдым. Анда ылдый жакта баягы өкмөт үйүнүн азыркы эски МИД отурбайбы, ошол жерде отурчу эмес белек, отурчумун да. Анан Камчыбек Кыдыршаевич отурат, Арзыбек Бурханов, Улан Омоканович, мен болуп отуруп, анан кийин Акылбек Үсөнбековичти таап келгиле дедим. Жарым сааттын ичинде келип калды. Анда ал депутат болчу, парламенттин депутаты. Эми баягы Кумтөргө жанакы мен алдым деди деп суроо берип атпайсызбы, ошого толук жооп берип атам да, ошого келип атам. Анан таап келгиле десем, таап келди, жарым сааттын ичинде келип калды. Анда ал депутат эле, Жогорку Кеңештин депутаты. Анан Акылбек Үсөнбекович дедим, сиз дедим, көптөн бери депутатсыз дедим, Кумтөрдү бир эмес, бир нече жолу барып текшерип келгенсиз дедим. Турдакун Усубалиев текшергенде да сиз ошол жерде комиссиянын мүчөсү болгонсузбу же экспертный эме топ болгонсузбу, билесиз э десем, бүт билем деди. Анан айттым: мен 2012-жылы текшергенде менде папка папка документтер бар дедим, 120 папка бар, мен сизге ошонун баардыгын берем дедим. Сиз азыр дедим, как депутат катары комиссия түздүк, мына текшерип атабыз деп, Кумтөрдү башташыңыз керек дедим, Кумтөрдү текшерип башташыңыз керек дедим. Анан дедим, сизге түз эле пара беребиз деп чыгат дедим, ортомчулар чыгат дедим. Алар прямой айтпайт өзүлөрү, сиздин жакын досторго чыгат, туугандарга чыгат, керек болсо өзүңүзгө деле чыгышы мүмкүн, чет өлкөгө чакырышы мүмкүн, сизге чыгат дедим. Чыкканда дедим, сиз категорически мен албайм, мен Кумтөрдү алабыз мамлекетке деп айтпаңыз дедим. Болду, болду, сүйлөшөбүз, сүйлөшөбүз, азыр мен текшерип баштайын, анан аягына жеткенде, справкамды жазып бүткөн кезде анан сүйлөшөлү, макул дей бериңиз дедим, эчтеке айтпаңыз дедим, билгизбеңиз дедим, текшере баштаңыз дедим. Бирок дедим, шайлоодон кийин алабыз Кумтөрдү дедим. Сиз азыр текшерип баштаңыз, бир 3 ай, 4 ай убакыт кетет, жарым жыл, анан кийин шайлоодон кийин алабыз, шайлоого чейин унчукпай туралы дедим. Анткени эми шайлоодо булар миллиардный компания, триллионный компания да булар эми. Сиз ошондо анан шайлоого чейин алабыз деп айтыштан корктуңузбу? Сиз алтын жок калыптыр деп койдуңуз эле. Мен ошого келатам азыр. Анан кийин ошону айтпаңыз дедим. Анан сразу эле ошол жерден айттым: Кумтөрдү алгандан кийин дедим, бизде ошол аякта чет өлкөлүктөр башкарып отурган да, бир 10 чакты топ, 10 чакты адам башкарып отурган, башкаруучулары болуп, алардын эмгек акылары айына 300-350 миң доллардан болчу да. Анан кийин анан айттым: муну Кумтөрдү алгандан кийин улантып кетиш керек, иштеп кетиш керек дедим. Бөлтүрүк деген бар эле дедим, Теңиз Бөлтүрүк деген. Ушу мен бирок аны менен көрүшүп эле келем, ошол жашка чыкканы же уга деле мындай угуп жүрөм, бирок мындай жолуга эле келем да. Ошону таап кел, бир жерде иштеп аткан болсо, ошол иштеп аткандай эле эмгек акысын берели, бош жүргөн болсо, андан беш бетер жакшы. Ошону даярдайлы, ага дагы ушундай үчөөбүз секретно сүйлөшөлү, аны эч кимге айтпа деп. Анан бир кезде макул деди, табам аны деди. Анан кийин кетти. Ошону менен бир жума өткөндөн кийин таап келди, баягы кабинетке алып келди. Алып кел дедим. Үчөөбүз отуруп алып сүйлөштүк. Эмне кылып атасыз десем, Алматыда элемин, анан мындай дегендей, бош эле жүргөн экен да. Анан жакшы болуптур, анда ушундай, сиз даярданыңыз, анда Кумтөрдү алабыз, биз өзүбүзгө алабыз дагы, ага чейин, Кумтөрдү алганча чейин сиз унчукпаңыз, секретте кармаңыз буга. Бирок азыр бизде үч, Кыргызстандын атынан үч совет директоровдордо мүчө бар экен Канадада, Центеррада. Ошонун бирөөнү алабыз дагы, сизди алып барып коебуз дедик. Коем дедим. Барасыз дагы, акырын документтерди сууруп чыга бериңиз аяктан белгилүү. Анан бизден кимдер акционер экен Кыргызстандан, Эшматпы, Ташматпы, аны дагы изучать этиңиз деп. Анан алмаштырдык да, аны жөнөттүк. Ал жерде бир 3 ай иштедиби, 5 ай иштедиби, иштеп отурду Кумтөрдү алгыча чейин. Бирок ага бир да документ беришкен жок. Мен мындай анда санда бир сурап коюп турдум: ай, берип атабы? Жок, баары эле секрет деп менден жашырат, мен келатканда тим эле шыбырашып сүйлөшүп калат, анан болду, эчтеке кылбай атат деди. Бир да мындай бир секретный бир документ алып келген жок. Анан шайлоо өттү. Шайлоонун алдында мен эми баягыны билесиңер да, айттым да: «Кумтөрдү албайбыз, аякта алтын деле калбай калыптыр, эми кандай иштесе, ошондой иштей берсин, кийин рекультивация кылып кетсе болду эми», — деп койдум. Баарыбыз чалкадан кеттик. Баарыңар чалкадан кеттиңер. МПО, Азаттык базаттыкка кудай берип салды тим эле силерге. Жаза баштадыңар. Мына бул деген айткан сөзүнөн кайтты, анткени креслого жетип албадыбы бул. Болду дедиңер, бир 10%, 15%, 20%дай мен шайлоочуларымды жоготтум дагы. Эми мага ишенип турган адамдар дагы уже 50-50 болуп калды да. Бул чын эле ушу кечээ күнү эле айтып атты эле, түрмөдө жатты, ушунчалык азапты көрдү, анан кийин келип албайм деген муну кандай деп. А мен айлам жок, антип айтышым керек. Антпесем мен азыр алабыз десем, мени жок кылып ийе албаса дагы, Кумтөрдүн баарын талкалап, эртең эч ким иштете албай калгандай кылып, анан таштап кеткен атпайбы. Аяка кайра Кумтөр токтоп калгандан кийин кайра жылдырыш үчүн эле жок дегенде 300 миллион, 500 миллион доллар керек болот дагы. Анан айлам жок, анан ошону айттым дагы, анан кеттим выборго, анан шайлоого өтүп келдим. Кудай жалгап, 80% эл колдоп берди. Анан келгенден кийин анан Акылбек Үсөнбековичтен анан бурай баштадым: «Тездет эле, тездет, болуп батыраак алабыз», — деп. Анан ошентип отуруп, майдын бир 15и бекен, 17си бекен даяр болду. Парламентке бүрсү күнү киргизип, карап, ошол жерден чечим чыгарып алып туруп, анан Кумтөрдү тышкы башкарууга алабыз дегенди уже тигилерге жетип калыптыр. Мына карабайсызбы, ушу бизде кандай мафия. Утечка кетип. Утечка кетип калган. Анан алар иштеп аткан электрондук системаларын талкалап уже баштайт да баягы 2 күн калганда. Ошентип срочно анан кийин батыраак өткөрдүк да. Парламенттен бир жумадан кийин карамакпыз, киргизгиле деп батыраак киргизип туруп, анан парламент чечет да баягы немени, кнопкага салып денонсацияны. Анан шак эткизип туруп, анан барып басып калдык да. Тышкы эме деп, управляющий деп туруп, теңиз бөлтүрүктү койдук. Айттым: «Давай эми дальше улап кеткин эми муну», — деп. Ага чейин бир 2 ай мурун алтынын чыгарбай баштаганбыз. Тиги кыргыз алтында эмеде жаткан да, тиги Нацбанкта запаста, Кара Балтада жаткан бир 500-600 килограмм алтынын. Кудай жалгап, аныбызды да сактап калдык. Анан ошону менен анан кийин барды дагы тышкы башкарууга иштеп баштады. Анан тышкы башкарууга баштаганда бир жума барып келди, барды дагы, анан бир жумадан кийин келип мага отчетун берди. Анан мен ошол жерден анан айттым анан Теңизге, Теңиз Бөлтүрккө: «Теңиз мырза, эми бул жер сизге европалык башкаруу эмес, Канада эмес же башка өлкө, кошуна өлкөлөр эмес, жеке фирма эмес, бул мамлекетке өттү бизге. Анан мамлекет деген бир сомдун аркасынан кубалап барат. Биякта Кыргызстанда ошондой. Сен баягы мен немецкий башкарам, мен европейский башкарам дебе, ар бир болтун, ар бир литр соляркага чейин текшер. Алтын, 1 грамм алтын түп түз келип аффинаждан өтүп, анан Нацбанкка, улуттук банкка баргыча чейин көзөмөлдөшүң керек, уурдатпашың керек. Өзүң уурдаба, башкаларга уурдатпа», — дедим. «Болду, — деди, — мен таптаза иштеп берем, уурдабайм, мен укмуш башкарып берем», — деди. «Тим эле миллиардный, триллионный компания кылам муну», — деп кетти. Мен өзүм билгендеримди да айттым: «Ай, соляркадан ушинтип атыпсыңар». Анан ошо менен кетти, башкарып атат. И анан мурда бара калып эле баягы спонсорский деп футболистине деле, улакчысына деле, сурап барганына деле мына мат помощь, спонсорский помощь деп эле бере баштаптыр. Анан аны да айттым: «Ай, саган бул менчик фирмаң эмес аны бергидей, бул өкмөт аркылуу беришиң керек, бюджетке түшүш керек баардыгы тең, дивидендтин баары, бербе андай сен». «Макул», — деп кеткен. Маган маалымат келди: Бишкекте, бүтүндөй Кыргызстанда 60 сомдон солярка алынып атат, сатылып атат, а Кумтөр болсо 80 сомдон алып атыптыр деп, эми 20 сом ар бир литринен жеп атат деп. Анан дароо эле Бөлтүрктү чакырдым, кабинетиме келди. Анан айттым: «Мага ушундай маалымат келип атат, 60 сомдон сатылып атыптыр бүт жакта, а сенде 80 сомдон экен, ар бир литринен 20 сомдон жеп атыпсыңар, бул кандай?» — деп. Анткени бул 20 сом деген укмуш чоң акча ар бир литринен. Себеби Кумтөрдө айына 11 000 тонна солярка талап эме сарпталат. 11 000 тонна, элестетип атасызбы, бир айда? Айырмасын өлчөп көргүлө. Анан айтты: «Жок, сизге, — деди, — калп маалыматтарды берип атат, калп ал», — депчи. Анан кийин: «А, макул, текшерип кой», — дедим. Анан кийин жок, мен өзүм текшертсем, чындап эле ошондой баягы кагаздарында. Анан кийин анан проверка жибергенде, анан прокуратура барды дагы таап чыкты, бүт баарын тең таап чыгып, анан кийин баарын камады. Ал жерде бир жалгыз эле Бөлтүрк эмес, замдары беш алтоосу камалды. Камалып, анан баягы ущербтин баарын төлөп, ошентип анан кийин чыгышты. Андан кийин, андан башка дагы бир кызыгы бар анын: бизге айтпай, өкмөткө айтпай же мага айтпай эле Кумтөрдүн офисин, баягы Бишкектеги жана Учкунда турат эмеспи, илгертен бери, 30 жылдан бери, ошону мен көчүрөм башка жака деп туруп. Мыйзамдагы УРУнун бир имаратын арендага алат. Арендасы дагы тим эле суммасы аттын башы, чуть ли бир айына 1 миллион доллардан төлөйм деппи, ушундай арендага алыптыр. Аны ремонт кылып туруп, анан аган момундай мебелдерди алып барыптыр, ал сатып алыптыр. А мебелдеринин өзүнүн эле отурган креслосу 6000 долларлык кресло. Анан кийин тергөө иши башталып, камалып, анан кийин: «Ай, сен эмнеге 6000 долларга кресло сатып аласың? Керек болсо, президенттин отурган креслосу бир көп болсо 600 долларлык эле кресло, а сен эмнеге тиги сатып алдың?» — десе, берген жообу күлкүмүштүү да: «Мен өзүм боюм кичинекей, анан баягы 600 долларлык креслодо отурсам, көчүгүм сыйгалана берет, анан ошон үчүн 6000 долларлык креслону сатып алдым», — деп. Бир ушундай бир кызыктуу немелери болгон да бул кишининчи, ушундай бир кызык экен. Анан мына ушундай бир эмелер менен анан кызматтан алынган да. Бул кеткен, камалаар алдында мага келди дагы, анан кийин мойнуна алды: «Мен, — деди, — баягы европейский стиль менен башкарып жүрүп эле ошолорго ишенип алыпмын. Сиздин айтканыңыз туп туура чыкты, кечирип коюңуз мен», — деп. Мен айттым: «Ай, мен го макул, кечире берем как адам катары, бирок тергөө органдары кечирбейт да сени. Сен төгүшүң керек, ущербтин баарын жабышыңар керек. Мен сага башында айтпадым белем: эй, сага бул деген тетиги европейский компания эмес, сага жеке компанияң эмес, акчаны үнөмдө, ар бир сомдун аркасынан издеп барат, сурап барат деп айтпадым белем?» Сен башын шылкыйтып отурду, бирок камалып кетти. Камалып кетип, анан кийин ошо баарын баягы төгүп, ошону менен анан кийин бөлтүрүлгөн эмес, баардыгы ошол кызматтан алынды. Анан ал ортодо жанакы баягы жашыруун болуп неме кылып атканда, анан эсиме түшө калды азыр. Улукбек премьер министр. Анан мен баягы кимге айтып, Акылбекке айтып, тиги бөлтүрүктү даярдап, аны жанакы совет директоровго жиберип атпаймынбы: «Сен барып иштеп тур, Кумтөрдү алганда чуркап келесиң дагы, тышкы башкаруучу болуп отуруп каласың ал жерге», — деп. Анан Улукбекке айтам: «Сен токтом чыгар», — деп. Бир токтом чыгарыш керек экен, анан комиссия иш баштап, баягы депутаттык комиссия, анан баягы неме кылып, ушундай болуш керек экен эле. Баягыны айтып коюп, Улукбекке унутуп калыпмын, иш менен жүрөм күнү түнү дебей. Мен 4 саат уктап, 20 саат иш үстүндө болдум да бир 3 жыл катары менен. Азыр деле өзү ошондой. Анан бир күнү эле Акылбек Үсөнбековичти чакырсам эле айтат: «Эмгиче токтом чыга элек, 2 ай болуп кеткен андан бери, атаны окуяйы», — деп. Анан Улукбекти чакырдым: «Ай, Улукбек, келчи». Ал убакта билесиңер да, система өзгөрө элек, башкаруу системасы: парламент өзүнчө, өкмөт өзүнчө, парламентке баш ийет, президент өзүнчө, мындай бардак система эмес беле. Анан эле: «Эмне болду, сен эмне неме чыгарбай жүрөсүң, токтом?» — десем эле, анан Садыр Нуркожоевич анан риск болуп атат, анан эртең тиги күчтүү эмелер да, эл аралык компанияда, анан бизди тиги нон грант кылып койсо, чет өлкөгө чыга албай калбайбызбы, анан биз тиги утулуп калсак, анан эме болбойбузбу, тиги талкалабайбы бизди алар деп. Туй, атаңдын оозурайын, ай, кой, ата, анда андай болсо, бир протокол уюштуралы, протокол жазалы чогулуп туруп баарыбыз, бир секретный протокол. Сен коркуп атсаң, сенин колуңа эми. Аны мен түздөн түз буйрук бере албайм да, анткени ал премьер министр, система башка, башкаруу системасы. Анан анда чогулалы да дедим, бүт силовой структураны баарыбыз чогулалы, тиешелүүлөрдүн баарын. Анан протоколго кол коюп, мен кол коюп берейин, мен кепилдик берем, мен жоопкерчиликти мойнума алам деп берейин деп. Анан мейли деди. Анан мен биринчи анан кол койбодум: «Мына мен кепилдикти алам, мен жооп берем Кумтөр боюнча, эч кимиң жооп бербейсиң башка, мен кепилдик», — деп. Бир жаңгыл единственный экземпляр деп, анан баягы жашыруун деп турган колуна ме деп карматып койдук. Азыр ошо Улукбек Мариповдун сейфинде жатат да, үйүндө, тиги секретный протокол ошол жерде, жалгыз экземпляр. Анан күлүп күлүп, анан кийин ошонун эртеси күнү анан токтом чыгып, анан жанагынтип бат баттан, бат баттан анан алып койдук да мынакей Кумтөрдү. Кумтөр боюнча акыркы суроом. Кумтөрдөн акыркы эсеп боюнча, мына ушу сиз бийликке келгенден бери 5 миллиард 100 миллион доллардан ашык жалпы кирешеси болуптур, выручкасы. Ошол эле учурда таза кирешеси 2 миллиард доллардан ашыптыр. Анан мен жакында интернеттен окуп калдым, бирөө: «Кумтөр биздики болду, бирок менин кашыгым алтын боло элек», — деп. Каяка кетип атат Кумтөрдүн акчалары? Бул дагы аябай катуу курус суроо бердиңиз да. Кумтөрдөн эми жылына 1 миллиард алтындын, 1 миллиард доллардын алтыны казылса, анын жарымы өзүнүн расходуна кетет. Эми бекер казылбайт да, эми жөн эле асмандан эле түшө калбайт. Жарымына жакыны, кээде жарымынан ашып кетет, эми ал кандай, ар кандай эмесине. Анан жарымы болсо таза киреше болот, таза киреше түшөт да. Мындай баягы жарымы расходко кетет деген бул зарплат, пенсия, пособиясына, жанакындай налогуна, анан кийин соляркасына, запчастына, аркы беркисине дегендей да. А калганы таза киреше, ал мамлекетке түшөт түп түз. Ошо 2 миллиард доллардан ашыптыр да таптаза кирешеси. Анан эми ГИКтин үйлөрү салынып атат. 2 миллиард эмес, 3 миллиард долларга. Бул каяктагы акча деп атасыңар? Мына ушул алтындын акчалары. 500гө жакын, 500дөн ашык бала бакча, мектептер курулду акыркы 5 жылда. Эгер 30 жылда 100 мектеп курган болсо, биз 5 жылда 500 мектеп курдукпу бала бакча менен? Көрүп атасызбы аны же көрбөй элесизби сиз? Албетте. Айтыңызчы. Көрүп атабыз. Көрүп атасыз, э? Ооба. Ошол эмне, каяктагы акча? Мына ушул Кумтөрдүн акчасы. 1000 километр, мына былтыр 1500 километрге чейин чыкканбыз, быйыл 2000 километр жол басабыз, асфальт басабыз деп атабыз. Жалпы 6500 километр Бакиевдин деп убагында окудум окшойт. эң көп жол баскан, эң узун жол баскан асфальт Бакиевдин убагында 250 километр жол басыптыр, баягы жайкы сезондо, баягы күн жылуулукта. А биз азыр 2000 километр басып атабыз. Каяктагы акча деп атасыз? Мына Кумтөрдүн акчасы. Пенсия, пособиялар көтөрүлүп атат. Көтөрдүкпү же көтөргөн жокпузбу? Албетте, көтөрүлдү. Мен келгенде 700 сом алчу жана минимальный пенсия деп. Азыр 7100 алып атабы ар бир эң албадым деген пенсионер? Мына жакында октябрдан баштап 8800 алышат. Каяктагы акча? Кумтөрдөн түшкөн пайда. Мына ушул коррупцияга каршы күрөш катуу темпте жүрдү. Жана акча кайдан Дагы жүрөт, бул тынымсыз кете берет. Жана акча кайдан, кайда кетип атат деген суроонун уландысын берейин деп атам. 4 миллиард доллардан ашык түшүптүр отчет боюнча. Кумтөрдөн 2 миллиард таза киреше. Элдер ушу миллиарддарды эсептеп атат, каяка кетип атат депчи. Тыштан алынган карыздар, иштен алынган карыздар, миллиарддар каяка кетип атат деген суроо да. Коррупцияга каршы күрөштөн түшкөн акча кайда кетти мында? Коррупциядан эми 4 миллиард түшкөн жок, чынын айтыш керек. 300 канча 300 канча миллиард сом. Сом деп. Ал эми мен башында эле айттым элем, тетиги коррупция менен күрөшүп атканда эле, мына 10 миллиард төктүрдүк, анан быйыл 50 миллиард төктүрдүк деп Камчыбек Кыдыршаевич досум айтып атканда эле айттым элем: «Ай, досум, цифралар менен ойнобо, эртең ошончо чыкпай калса, жеп алды деп айтат элдер. Цифралар менен ойнобогун дагы, реалдуу түрдө айткын», — деп. Ал кандай мындай 300 миллиард болуп кеткен? Мисалы, могу ноутбукту конфискация кылып атсаң, бирөөдөн алып атсаң, мисалы, Райымдыкын же мыйзамдагы уурунукун же жана кустуруп аткандардын бир квартирасын, мисалы, квартирасын, 100 000 долларлык квартирасын алып атсаң, 300гө баалап туруп эле ала берген да. Аны сен кимге сатасың 300гө, эгерде рынокто 100 000 доллар турса? Азыр ревизия кылып атат, канча имущество түшкөн, кайра канчага сатылды. Азыр ФУГИде турган имуществолор толтура, жүздөп саналат сатылбай тургандар. Ал ошол 1 миллион доллар турса, 10 миллионго баалап алып келип алган дагы, анан кийин кайра сата албай калган. Ал үчүн комиссия да түздүргөм өзүнө, Камчыбек Кыдыршаевич: «Сен өзүңдүн балдарыңан турган бир үч баланы ФУГИге жибер, комиссия болсун, ошолор аукционго коюп, реальный баасы канча, ошончого саткыла. Анан 10 миллион доллар деп отура берсеңер, ал 1 миллион долларлык болсо, анан кантип, ким алат аны?» — депчи. Ал баягы эме эмес. Бирок коррупциядан эчтеке түшпөдү, анан пайда болбоду деп да айтпайм. Пайда жакшы эле болду. Мектептер салынды, кээ бир жерде ГКНБнын бүт райондорунда эмелерди жаңылады, районный центр борборлорунда, областтын борборлорунда жаңылады, академия салды, спорт площадкаларды салды, эс алуучу жайларды салды. Ошолордун баары коррупциядан түшкөн акчалар. Пайда берди, бербеди деп айтпайм. Бирок 300 миллиард, 400 миллиард деп, анан 4 миллиард доллар деген эми оюнчук акча эмес да. Анча эмес, 4 миллиард доллар эмес. Анча эмес. Булар, демек, бул дагы жанагы социалдык долбоорлорго кетти. Макул, анда карыз боюнча кийинчерээк берейин. Дагы бир азыр коомчулукта талкуу болуп аткан суроону берейин. Бир Сыргак Кенжебаев деген жаран азыр интернетте чуу салып атат, дагы толтура видеолорду чыгарам деп атат. Ал сиздин агаңыз Сабыр Жапаров менен түшкөн сүрөттөрүн, видеолорун жарыялап, резиденциянын жанында офис деген бар, бул жерде негизги маселелер чечилет. Кофе айтып койчу. Негизги маселелер чечилет. Сабыр Жапаров бул бажыга таасир этет деп, Кумтөргө таасир этет деген дагы буга чейин сөздөр болгон. Ошондой сөздөрдү таратып атат. Анан сиз буга кандай жооп бересиз? Бул азыр катуу талкууланып атат. Сиз текшертесизби маалыматты? Эми бул маселе боюнча эми мындай анда. Мен жана менин Жапаровдор деги эле бардык чиновниктер өзүбүздүн жеке чөнтөгүбүздү мамлекеттин чөнтөгү менен алмаштырбайбыз. Алмаштырган эмеспиз, эми мындан ары да алмаштырбайбыз. Бул боюнча мен кепилдик бере аламын. Ар бир чиновник, айтам мен, айыл өкмөттөн баштап премьер министрге чейин, Адилбек Элешевичти коюп атканда, Акылбек Үсөнбековичти коюп атканда ошентип айткам: казынага тиймей жок. Казына бул ыйык, тийбегиле, бул элдин акчасы. Бизнес кылгыла, башка жактан тапкыла, бирок тийбегиле деп. Анан кийин ошондон бери карай эле баягы кимде ким казынага кол салса, аларды биз аёосуз камап келатабыз, кустуруп келатабыз. Көрүп атасыңар, э? Көрүп атасыңарбы? Албетте. Ошон үчүн Коррупцияга каршы күрөш ошон жөнүндө үчүн сөз кылбадыкпы? эч качан мындай мамлекеттин эмесине, баягы казынасына же болбосо мамлекетке түшчү акчага эч кимдинге жол бербейбиз уурдаганга. Анан эми бул жигиттин айтканын мен деле уктум, көрдүм. Муну мен кабыл алгам башында. Айтты. Мага алып Кирип келишкен. жүргөм деп. Кабыл алгам. Кабыл алып, анан кийин мындай карасам, эмне сунуш менен келдиң десем, эми жомок, айыл чарбасын жомок кылып ийем деди. Бир 2 жыл, 3 жылдын ичинде жомокко айландырам айыл чарбасын деп. Европеецтерим бар, анан голландец, анан итальянец, немистер менен деди. Анан кабыл алдым дагы, анан кийин Бакыт Төрөбаев менен чакырдым да, экөөнү көздөштүрүп койдум. Бакыт, ал убакта Бакыт Төрөбаев эле министр, айыл чарба министри. Бакыт, могу жомок кылам деп атат, давай сен ушуну менен иштешип көрчү деп. Эми келген инвестормун деп келгендин баардыгын кабыл алам мен, кимиси болбосун, мейли кытай, орусу, түркү, ким болбосун. Анан тиешелүү адамдарга жиберем, карагыла, могуну иштешкиле, болсо салгыла депчи. Анан ошентип Бакыт Төрөбаев менен жолуктурамбы, а Бакыт Төрөбаев экөө Италияга учуп барыптыр, Германияга учуп барыптыр. Анан келди, Европаны бүт кыдырып келди дагы. Анан Бакыт мырза сразу эле айтты: шеф, бул че-то аферист оңдонгөндөй, мунуку жомоктой болуп атат, фантастика өзүнчө эле деп. Анан мен анан эчтеке нерим жок, болуптур анда деп койдум, ишке ашпаса деп. Эми ал жерден бирөө обязательство алып атпаса, бизди милдеттендирип атпаса эмне, кабыл алдым, көздөштүрдүм, кетти. Кийинки темага өтсөк, мына азыр экономикага байланыштуу, Орусиядагы кырдаалга байланыштуу, жанагы Ормуз кысыгынын айланасындагы, дүйнөдөгү деги эле чыңалган кырдаалга байланыштуу азыр күйүүчү майдын баасы улам өсүп атат да. Бизде мына 100 сомдон, 110 сомдон ашып кетти. Өкмөт субсидия кылып кармап турат бааны. Ошентсе дагы кыйын болуп баратат күндөн күнгө. Анан бир суроо туулат: бизде мунайдын аныкталган запасы 100 миллион тоннадан ашык деп маалымат берилди эле, андан башка дагы бар деп атышат. Эмне үчүн ушул иштетилбей келет? Бизде жунда баштаган бир он чакты күйүүчү майды иштетүүчү, майдараак алар, заводдор бар экен. Эмне үчүн буга чейин ушул күйүүчү май боюнча коопсуздук, көз карандылыктан чыга албай келатабыз? Күйүүчү май боюнча биз эми көз карандыбыз да, билесиңер да. Орусиядан алабыз, 90% Орусиядан алабыз, газды 100% Орусиядан алабыз. Анан эми бизде эки эле завод иштейт. Бирөө Жунда, аны кытайлар салган завод. Аны дагы ошо жерин 49 жылга берип, анан завод салдырган убагында, 15-чи бекен, 16-жылдары салынды го. Андан кийин анан түштүктө КПК, Жалал Абадта ал завод бар. Экөө биригип бизди толук камсыздандыра албайт. Нефтини биз Кыргыз нефтегаз казат, ал дагы аз казат. Анан азыр эми ушу Алай тарапта, Баткен тарапта нефтинин запасы чыгып атат деп атат, изилдөөлөр жүрүп атат. Өзүбүзгө жетиштүү нефтинин запасын казсак дагы, бул эки завод бизди камсыз кыла албайт 100%. Ошондуктан азыр модернизациясы жүрүп атат Жунданыкы дагы и КПКныкы дагы. КПКга биз баш аяк 400 миллион доллардын тегерегинде акча бөлүп, эми 200ү биздин мамлекеттен, 200 инвестор тараптан. Модернизация кылгандан кийин 28-жылы ал ошол евростандарттагы К5 деген бензинди чыгара баштайт, дизелди, качествосу оңолот дегеним да. Ошондо түштүктүн эң жок дегенде жарымын камсыз кылат азыр ал жак. Бул Жунда дагы реконструкция болуп атат, бияка дагы бир 500 миллион доллар кытай тарап бөлгөн экен, Кытайдын Пекин. Аган азыр жүрүп атат, ал деле 28-жылы бүтөт. Бул дагы модернизация, бул дагы К5 чыгара баштайт, евростандарттагы бензинди. Ошондо бул Жунда түндүктүн жарымын камсыз кылат. Ошондо биздин тияктын 50%ы, бияктын 50%ы камсыз болуп атпайбы. Калган 50%ын камсыз кылыш үчүн биз эки завод салышыбыз керек: бирөөнү Кеминге, экинчисин ушул Ош же Жалал Абадка, жанакы темир жол өтө турган жерге, жакын жерге. Ошондо бизге тияктан Түркмөнстан, Азербайжан, Ирандан алганга, нефть алганга, эгер өзүбүздүкү жетпесе, ошондо жол ачылат да биз. А бияк эми нефтини таап иштетебиз. Ошондо гана биз көз каранды болдук десек болот нефтиден, бензинден жана башкадан. Азыр биз толук көз карандуу мамлекетпиз. Мисалы, кечээ. Ормуз кысыгындагы Иран менен беркилер эме болгондон кийин проблема башталбадыбы? Ооба. Проблема башталганда бүт баардык жакта кымбаттады. Мен эми аттарын атабай эле коеюн, кошуна өлкөлөр, Казакстандан башкасын айтайын, бизден 25-30 сомго азыр да кымбат болуп турат. Биз бир баада кармап атабыз, колдон келишинче көтөрүлбөйт. Биз аны субсидировать этип атабыз бюджеттен. Кой, 90 бойдон турсун, 89 бойдон турсун, мына калганы 20 сомун биз бюджеттен берели деп жаап атабыз. Электроэнергияны биз субсидировать этип келатпайбызбы? 2 сом 50 тыйын болуп турган болсо, биз 1 сом 37 тыйындан берип атабыз, калганын биз мамлекеттен жаап атабыз. А Казакстан эмне үчүн арзан? Казакстан дагы ошентип субсидировать этет, анткени нефти, газ өзүлөрүнөн чыгат да. Нефтинин стоимости, мисалы, 80 сом болгон болсо, булар 60 сомдон сатып атпайбы, 20 сомун булар өкмөттөн жаап коет, ошентип компанияларга берип коет ме деп. Бул аябай чоң акча болуп атат да. Аябай чоң, миллиарддаган акча кетип атат, биз ошого чыдап атабыз. 2 миллион. Башка бааларды дагы өйдө көздөй сүйрөйт да, кымбаттатыпчы. Баардык керектөөчү баалар, жол кире, аркы берки товарлар, курулуш материалдары, азык түлүктүн баардыгынын баасы көтөрүлөт. Ошондо кандай болот? Дагы кымбатчылык болушу күтүлөбү? Эми биз колдон келишинче, күчүбүз жетишинче ушул баада кармап турганга аракет кылабыз. Ошол жанагы тамак аш, курулуш материалдары кымбаттап кетпеш үчүн кармаганга аракет кылабыз. Биз өзүбүздөн чыккан электроэнергияны арзан кармап атабыз. Мына, элдин баарында 5 сомдон болсо, бизде 1 сом 37 тыйын 1 киловатт. Азыр көчөгө чыгып, адамдар менен сүйлөшсөңүз, айта турган негизги сөздүн бири ошо кымбатчылык да. Кымбатчылык, дүйнө жүзү боюнча кымбатчылык болуп атат. Сизден кандай жооп аласыз? Азыр сизди көрүп аткандар кымбатчылык боюнча эмне дейт экен? Кандай болот прогноздор? Жанагы негизги азык түлүктү коопсуз кылып камсыздап бере алышабы бизге, баасын көтөртпөй деген? Кол кушуруп эле отурган жокпуз. Бизде тогуз түрү болсо тамак аштын, мисалы, анын алты түрүн биз өзүбүздөн чыгарганга жетишип калдык. Үч түрү боюнча импорт кылып атабыз, калганын дагы аракет кылабыз. Анан эми эт боюнча дагы мына 500 миллион сом бөлүп бергенбиз. Уйларды баягы сатып келип, анан кийин союп, баягы арзан арзан шаардын ичине, Бишкектин ичине, Оштун ичине, Жалал Абад, тиги областтын центрларына, баягы эми көбүнчө эле областтын центрлары, анан Бишкек, Ош жейт дейт. Ошолорго арзан кылып 650, 700гө чейин кармап тургула деп, аны да кылдык. Эми кол кушуруп эле отурган жокпуз да. Бизде өкмөт иштеп атат, антимонополия иштеп атат. Айла жок болгон жерде айла жок отурабыз, а так айла бар жердин баардыгынын жолун таап, кармап турганга аракет кылып атабыз, дагы кыла беребиз мындан кийин. Дагы бир катуу талкуу болуп аткан маселеге келели. Мына, жер кодексине өзгөртүүлөр демилгеленди. Ага ылайык ушул ижара маселеси азыр кайра иштелип атат да. Элдер ошондо жер сатылып кетпейби деп чочулашты эле. Сиз жер сатылбайт деп айттыңыз. Эми муну мыйзам дагы кепилдейт, чет элдиктерге жер сатылбашын. Карап көрсөм, мыйзам долбоорунда алгач 10 жылга ижарага берели, анан жакшы талаптарды аткарып иштесе, анан да 20, анан 50гө деп үч фильтр коюлуптур да. Анан бирок муну азыр эле пайда боло калгандай түшүнгөндөр болуп атат, анткени Садыр Жапаров 50 жылга сатып атат тиги жердин баарын деп атышабы? Ооба, 50 жылга сатып атат, мына чет өлкөлүктөргө берип атат, көлдү саткан атат, көлдүн жерлерин деген пикирлер жайнап кетти. Менин оюмча, элдерге маалымат жетпей атат. Сиз түшүндүрүп айтып берсеңиз, азыр жер кодексине киргизилген өзгөрүүлөр кандай иштейт? Жер кодекси баягы 50 жылга берилсин деген, 50 жылга чейин деп койгон, бирок ошон үчүн 49 жылга деп берип келатпайбы. Аскар Акаевдин мезгилиндеги эле кабыл алынган мыйзам да бул. Ошондо 35 жыл болуп атабы, 35, 36 жыл болуп атат, э? 92-жылы кабыл. 92-жылдан баштап, ошондо 34 жыл болуп атпайбы. Ошондон бери, ошол 92-жылдан бери 49 жылга алган адамдар бар экен бүгүн дагы ошол мезгилде, бирок бир чырпык сайбаптыр. Тескерисинче, эмне кылган дебейсизби? Башка бирөөнө саткан экинчиге, экинчиси үчүнчүсүнө саткан, үчүнчүсү төртүнчүсүнө саткан да. Мына, менин жерим бар 49 жылдык, анан 48 жыл калды, 45 жыл калды, анан 35 жыл, 30 жыл калды депчи, э? Түшүндүңүз да? Ооба. Перепродажа. Мындайча айтканда, орустар айтканда, воздухтан акча жасашкан да, сата берген да мынтип бири бирине жүрүп, бирок бир тал чырпык сайган эмес. Бүгүн да ошондой жерлер бар мынакей. Анан эмне кылдыңар дебейсиңерби? Биз ревизия кылып чыктык баардыгын. Кылгыла, давай, карагыла деп туруп, жерлерди карагыла деп. Эмнеден келип чыкты бул? Бизде республика боюнча айыл өкмөттөрдө, айылдарда. Катып жаткан жерлер бар экен. Айыл өкмөттөр 100 гектар, кээ бир айыл өкмөттөрдө 1000 гектарга чейин. Бирөөнү оформить этип берип коет экен 10 жылга эме, 10 гектар жерди мисалы, а бирок анын учетто жок, налогун да төлөбөйт, учетто да жок. Короче, башка жерин, мисалы, 1000 гектар жери болсо, 900 гектар бар бизде деп көргөзүп жүргөн. Ушуну ревизия кылгыла дагы, бир квадрат метр жерди спутниковый карап эле билгедей бололу деп биз азыр инвентаризация жүргүзүп атабыз. Жылдын аягына барып бүтөбүз, болбосо 27нин ортосуна чейин барып бүт республика боюнча бүтөбүз. Ошондон келип чыгып калды да. Анан канча жер 49 жылга берилген деп аны ревизия кылсак, бири бирине сатып сатып эле кете берген да, баягы көк китепти эле, 49 жылдыкты деп. Анан ошондон анан келип чыкты. Эмне кылалы деп туруп, анан кой, мындай болбойт. Жерди алдыңбы 49 жылга? Алсаң, сал сен. Сала албасаң, кайра өкмөткө өткөрүп бер. Анан башка бирөөгө сатып, ал жерден тиги воздухтан акча жасаба деп туруп, анан кийин мыйзамга өзгөртүү киргизип, азыр жөн эле бул сунуш. Биринчи 10 жылга берели. 10 жылда салса, мисалы, завод салам, фабрика салам, логистика салам же болбосо бир беш жылдыздуу отель салам десе, 10 жылда баштасын, бир жылдан кийин баштасын. 10 жылга берели дагы, а жакшы салат экен деп туруп, 25 жылга узарталы. Дагы салса, анан кийин анан 49 жылга, мынакей, эми сен колдоно бер бул жерди, мына сал деп ушинтели деп атабыз да. Жанагындай биздин эле кыргыздар, ал тиги иностранецтер саткан эмес антип, баягы 49 жылга алып алып, анан биринчи, экинчи кишиге эмес, биздин өзүбүздүн эле кыргыздардын жарандары эле ушинтип сатып жүргөн да. Анан ошону жок кылыш үчүн биз баягы мындай мамлекет күтүп отура бербеш керек да 35 жыл, туурабы же туура эмеспи? Албетте, иштеш керек. Завод, фабрика салам деп алдыңбы, сал. 35 жыл мамлекетти күттүрбө, элди күттүрбө. Эл талап кылып атат: жашообуз оңолсун, рабочий место түзүп бергиле, тентибейли, өзүбүздүн өлкөбүздө иштейли деп, туурабы? Ооба. Анан сен эле 100 гектар жерди алып алып, 35 жылдан бери бул менин жерим деп же бир чырпык сайбай кармап отурсаң, кандай болот анан? Ошону анан кийин мен киргиздирип атам да өкмөткө. Киргизгиле, Жогорку Кеңеш келсе, карагыла, обсуждать эткиле, анан талкуу кылып алып келгиле мага. Түшүндүңөр да? Албетте. Анан бул жерде бир маселе болуп атат да, бир айрым бир өлчөмү болот да ошол ижарага бериле турган жердинчи. Бул жерде кандайдыр бир чен өлчөм болобу? Айрымдар түшүнүп атат да, ошол жердин баардыгын эле кытайлыктар алып коюшу мүмкүн депчи. Мындай бир кыргызстандыктарга мынчасы болуш керек, бул жактыктар мынчасынан ашпашы керек дегендей дагы чен болобу? Кимде ким эгерде алса, мисалы, 10 гектар жер алдыңбы, ошол жерге эмне салам дедиң? 100 миллион долларлык бир эс алуучу жай салам дедиң, сен ошол жерге салышың керек. Мейли, ким болбосун алып, 49 жылга деп берип атпайбызбы. Ал салды дагы, 49 жылга ошо эс алуучу жай кылып иштетип атат. Ал жерде эмне пайда болот? Кыргызстанга эмне пайда дебейсиңерби? Ал пустой эле, жөн эле жаткан жер. Ал жерде биринчиден рабочий место пайда болот, экинчиден салыктар түшөт, үчүнчүдөн туристтер келет, алардан түшөт мисалы да. Анан ошентип эле мамлекетке ал жерден пайда болуп атпайбы. Анан 100 миллион салып бүткүчө эле сен бир 30 миллион пайда көрүп коесуң мамлекет. Ал салып бүткүчө чейин эле ал жерде курулуш материалдарын сатып алат, андан салык төлөйт. Анан 12% салык бар. Ошентип отуруп бир 25-30 пайызын сен салып бүткүчө эле пайда көрүп атпайсыңбы. Андан кийин түбөлүк ошо 49 жыл бою мамлекетте калат да. Ал иштеп атпайбы, иштеп берип атпайбы, салык төлөп атпайбы мисалы, туурабы же туура эмеспи? Албетте, ал жерде жумуш орундары менен камсыз болот. Анан 49 жылдан кийин таштайт да кетет да мисалы. Аны көтөрүп кетпейт да ошол жерде салган нерсесин. Чет өлкөлүк жумушчулар келип иштеп, көбөйүп кетишти аябай. Биз иштей албай калдык деп нааразылыктар жазылып атпайбы. Мына ушундан улам айтып атам да. Жок, бул калп сөз. Мына азыр деле жумушчу күчү жетишпей, курулуштарда, тикмечи жерлерде, ошол айрыкча ошо эки тармакта жумушчу күчү бүгүн да жетишпей атат мынакей. Жол салуу тармагында дегендей, мына жетишпей атат. Ошон үчүн Индиядан келип атат, Пакистандан келип атат, мына кытайлар иштеп жүрөт, кошуна өлкөлөрдөн келип иштеп атпайбы мынакей. Эгерде биздикилер жумушсуз калдык деп эле көчөдө кыйкырып чыккан болсо, келсин, жумуш беребиз биз. Курулуш, тигүүчү тармагы, жол салган жана башка жагынан берсек болот. Бирок жумушчу орун десе эле, министрдин орду, зам министрдин орду эмес. Келип эле бизде, кыргызда, ким болосуң десе эле, бешинчи класстын окуусунан баштап эле мен президент болом, депутат болом дейт да. Тигүү тармагына, курулуш тармагына, услугага келгиле. Жол салганга мына жетишпей атат жумушчу күчтөрү, ушул тармактарга келгиле. Биздин чет өлкөдө жүргөндөрдүн көбү эле ошол курулуш тармагында да. Анан элдин нааразылыгы кытайлыктар көбөйүп кетти деп атышпайбы. Мен 10 жыл мурдагы статистиканы карап көрсөм, 13 000 квота берилген экен. Ошонун 80 пайыздан кем эмеси кытайлык жарандарга берилиптир да. Демек, бул мурдатан эле келаткан нерсе экен. Анан азыр мына быйыл 100 000 квота. Бөлүнүп атыптыр. Эми адам квота көбөйгөн сайын адамдардын да саны көбөйөт го. Мына ушундан улам тынчсыздануу болуп атабы же ошонун баардыгын эле кытайлыктар болуп атабы? Ал бир эле кытайлар эмес, индустар, пакистанецтер иштеп жүрөт. Кошуна өлкөлөрдөн иштеп жүрөт. Арасында анча мынча кыргыздар деле бар. Оор жумушка чыдаган кыргыздар иштеп жүрөт. Мисалы, мен деле ары бери жолдо жүрүп көрүп атам го. Эми мен бекинип алып эле бир кабинетте отурган жерим жок. Ошон үчүн ошондой да. Анан эми кытайлар десе эле, булар эми баягы кытай маселесин кимдер качать этип атат дебейсизби? Бул жерде бир тышкы күчтөр бар, анан ички баягы ичи чаарлар дагы бар да. Бул темир жол бүтпөй калыш керек, анан могу көпүрө бүтпөй калыш керек, анан могу жол бүтпөй калыш керек деген. Анан кытай деп эле, кытай басып кетти, кытай көбөйүп кетти, кокуй эле кытай деп. Кытайдан эмне жамандык көрдүк биз? Мисалы, мына Бишкектеги жанакы эле таштанды заводун алалы. Өмүр бою, мына 100 жыл десем жаңылышпайм, Бишкек шаары пайда болгондон баштап түтөп жатпадык белек, туурабы же туура эмеспи? Ооба. Азыр аны түтүндү жоготуп, мусорду жоготуп, баягы таштандыны жоготуп күйгүзгөндөн тышкары эки пайда алып атпайбызбы. Аны бир пайдабы, экинчи пайда 30 мегаватт электр энергия берип атпайбы. Таза аба, экологиялык таза нерсени кылып атат. Ошону сен экөөбүз кура алат белек, айтчы? Кура алат белек, айтчы бир? Мен билбейм. Бир трубасын орното алат белең сен барып туруп ошол жерде, а могу труба могу жерде туруш керек деп? Же эми айтсаңыз, эми мен сизге суроо берип атам деп. Мен өндүрүшчү эмесмин да, мен журналистмин. Тил мындай да только. Ооба. Иш берсе жок. Ал менин кесибим. Жок да, ай, биз сала албайбыз да аны, ай. Анын системасын да билбейбиз да. Алар келди, 550 кытай келип туруп салып берди. Анан анын баары кетти да, беш кытай калды. Азыр жанакы аппаратта отуруп, кантип иштетиш керек экенин биздин кыргыздарга үйрөтүп атат. Мына дагы жарым жыл, бир жылдан кийин бешөө кетет, жалгыз 100% өзүбүз калып башкарып атпайбызбы. Анан жөн эле баягы эптеп эле кытай менен эки көзү төрт да баардык мамлекет. Иштесем, ушулардан инвестиция алсам, ушулардын технологиясын алып келип өзүмдүн мамлекетиме курсам деп. Анан биз кошуна туруп ошону пайдалана албайбызбы? Пайдаланалы да. Кытай менен биздин чек ара бүткөн, бир квадрат метр талаш жерибиз жок, эл аралык бир мындай бир маселебиз жок, талаш тартыш. Пайдаланалыбы ошону? Пайдаланалы да. Кытайдан биз 100 жыл артта калып калбадыкпы? Эми эң болбогондо ошо алдыда келаткан бир 20 жылда бир кубалап жетип алалы да, бир 20 жылга чейин. Кытайдан 20 жыл артта калдык деп, мына кошуна өлкөлөрдөн эле 10 жыл артта калып калып атпайбызбы? Калып калбадыкпы? Мынакей, мына эми телчип чуркап баштадык. Мынакей, экономикалык жагынан, башка жагынан, ички тышкы саясаттан дегендей стабилдүүлүк пайда болгону, инвесторлор келип атат мындай. А Кытайга жетпей жүрөт башка мамлекеттер, а биз болсок кытайды чанабыз келип. Темир жол бүтпөй калса, өмүр бою ар бир кыргыз, 7,5 миллион кыргыз болсок, ар бир кыргыз арманда каласыңар миңдеген жылдар бою. Эмне үчүн дегенде, биз азыр туңгуюк өлкөдө, туюк өлкөдө жашап атабыз. Темир жол бүткөндөн кийин биз транзиттик өлкөгө, дүйнөгө чыгабыз. Темир жол менен биз океанга чыгабыз, деңизге барабыз. Мисалы, акыл эстүү жарандарыбыз андайларга алдырбаш керек. Ошондойлорду угуп көрүп аткан болсоңор, тыйышыңар керек. Себеби дегенде, баягы ат башыга баягы логистикалык борбор салабыз дегенде түп көтөрүлүп чыгып, баягы кубалап ийишти эле го инвесторлорду, кытайларды. Кытайлар ал жерде дагы жана Эмиль Абдыкадыров деген болгон башында, ошолор болуп салып башташкан да. Салып баштаганда ошолорду кууп ийишкен да. Ал жерге логистикалык борбор түшкөндө 99% кыргыздын пайдасына иштемек экен, 20 миңге жакын жумушчу орун болмок экен. Мен кийин президент болуп келгенден кийин тактадым да, абдан изилдеп көрдүм. Тиш чукугучтан баштап электромобиль чыгарган заводко чейин ошол жерге курулмак экен. Анан мынакей, баягы дүрбөлөң салгандардын аркасынан сырткы күчтөргө тиги жетегине кетип калып, биздин элдер ал заводдон кур калганбыз. Кыргызда жакшы сөз бар го: чакырганга келбеген ымдаганга зар болот деп. Мына азыр чакырып келтире албай атабыз. Мына ошондой болуп калбашыбыз керек да. Могу темир жолду куруп атканда дагы, темир жолдун курулушуна, аларды куруп аткан кытайларга кокуй эле, кокуй тигилер басып кетти, кокуй мунун кереги жок бизге, тигинин кереги жок деп атып, жалпы кыргыз мамлекетинин ушу 7,5 миллиондун элдин убалына калбаш керек жанагындай кыйкырчак бакырчактар. Мына мисалы, мисалга алалы Бедел жолун. Салып атабыз азыр, 28-29-жылы биз ишке беребиз. Бул үчүнчү баягы КПП болот да кытай менен. Бизде азыр Иркештам менен Торгарч иштеп атпайбы, бул үчүнчү КПП болот. Бул жол бир эле тарабына 650 километрге жакын кыскарат жол. Ошондо эки тарабы 1200 канча километр болот, туурабы? Бул жолду биз 100% өзүбүз салып атабыз. Өзүбүздүн бюджеттин акчасын төлөп берип атабыз. Жыл сайын төлөп отуруп, ошо бир 5 жылда кутулабыз дегенбиз. Булар бизге 3 жылда жолду бүтүрүп бериш керек. Айтайын дегеним, мисалы, салыштырып айталы да. Эми, мисалы, биздин кыргыздар өзүбүз эле салабыз, анан кыргыздар өзүбүз эле минте коюшубуз керек деп атпайбызбы. Инженерлерибиз жок. Мисалы, ошо темир жол салып атканда, ушул бедел жолун салганда деле туннелдерди тешиш керек, канча деген көпүрөлөрдү кылыш керек. Эң негизгиси ушул баягы кыйынчылык, туннель тешкендер эме болот экен да, тиги эле кыйынчылык келтирет экен. Салыштырып айтайын да, 2021-жылы мен кызматка келерим менен баягы Балыкчы Барскон жолун, баягы Кумтөрдүн жолун жаңылап коеюн, эми ушунча жыл болду, 1 километр жол салышпады, миллиарддаган долларларды чыгарып кетти деп, анан кийин ошол жолду баягы конкурс уюштуруп баштадым да, ким арзан салып берет деп. Анан ушу China Road соодалашып отуруп, мен 800гө салып берейин деди. Болду, андан ылдый кыла албайм, анткени качество суна жооп бере албай калам, анда өзүм банкрот да болом деп. Анан болуптур деп, анан кийин берели деп атсак, кыргыз компаниялар келди, баягы жолчулар ассоциациясыбыз деп, 13 компания. Башында жанакы Мирлан Исагалиев деген турган, ак сакалдар бар, көк сакалдар бар арасында. Ой, бизге азыр сен бирөөгө 800гө берсең, деди, алар бизге 600гө субподряд ка берет дагы, 200 000 доллардан километринен чөнтөгүнө салат алар деп, пайда көрүп кетет деп, бизге бериңиз түздөн түз деп, жанымды койбой бир жума аркаман чуркап туруп алышкандан анан, ай, эми чын эле эмеспи, эми ушуларга берейин, мына биз жол салып жүрөбүз деди да. Анан чын эле эмеспи деп, анан ошолорго бердим. Анан мына 2 жылда бүтүрүшүңөр керек деп, макул деп алабы, алып, оомийин, мына 5 жыл болду, бүгүн да бүтүрө элек, бүгүн да бүтүрө элек. Мына акыр аягы келип, былтырды ыйлап, биз банкрот болгон атабыз, анан солярка кымбаттап кетти, бензин кымбаттап кетти, анан битум кымбаттап кетти деп, баягы жолго жумшала турган материалдар деп ыйлап атып, анан өкмөттү жиберип, комиссия түздүрүп, анан баягы 800 миңди көтөрүп бердим 1 300 000гө чейин, ар бир километринен 500 000 доллардан кошуп бердик. Мына эгерде ошол мезгилде мен ошол эле тиги China Road ко бергенимде, ошол 2022-23-жылы эле бүтүрүп таштамак, бүтүрүп таштамак, 800 менен бүтүрмөк. Ай, алар менен ошондой деп эсептеп, 800дөн бүтүрөсүңөр деп сүйлөшүлүп, ушинтип калган да. А бул ошол эле China Road Корумдудан Балбайга чейин алган, Корумдудан Балбайга чейин бир жайда биринчи асфальтын бүтүрдү, мына быйыл экинчисин бүтүрүп тапшырып атат. Мынакей, 2 жайда тапшырып атат. А биздин 13 жолчуларыбыз ассоциациясыбыз дегендер мына уже бешинчи жылга кетти, мынакей бүтө элек эмдигиче чейин деле 100 километр жол, биякта эле ошо бир 80 километр жол, эч айырмасы жок. Кытай маселеси боюнча бир жүйөлүү да чочулоо бар да. Мисалы, тышкы карыздын катышында биздин Кытайдан алган карызыбыз көбүрөөк. Анан ушундан улам көз каранды болуп калбайбызбы деген чочулоолор бар да. Мен эми анда бул боюнча как раз бир так маалымат берейинчи. Ал үчүн азыр мен данный ларымды ачайын азыр. Так, тышкы карыз, ички карыз, жалпы карыз боюнча, мисалы, мен мына цифралар менен сизге так айтып берейин. Мына 2020-жылга чейин биз 5 миллиард доллар карыз болчубуз. Жалпы карызыбыз, ички тышкы карызыбыз 5 миллиард. Мына мен келгенде 5 миллиард болчу. Ички дүң продукциябызга салыштырмалуу, эми экономист, финансисттер билет, сиз деле жакшы билет болушуңуз керек. Менин 70%. Кесибим дагы экономист, финансист. А вот тем более, мынакей, анда сиз менин жарым сөзүм менен түшүнүшүңүз Ички дүң жыйымга ички дүң продукциябыздын 70 пайызын түзчү, 70 пайызын түзчү да. Мунун ичинен тышкы карыз 4 миллиард 217 миллион доллар болчу, ички карызыбыз 708 миллион доллар болчу. Түшүндүңүз э? Эми 2026-жылга келели. Жалпы карызыбыз 10 миллиард болду, ички тышкы карызыбыз 10 миллиард болду э. Ички дүң продукциябыздын 37 пайызын түзүп калды. Көбөйдүбү же ылдыйлаптырбы? Ички дүң продукция азыр 22,5 миллиарддан ашык. Жок, салыштырмалуу да. Мына 2020-жылы 70 пайызды түзүп атпайбы, биздин ички дүң продукциябыздын 70 пайызын түзүп атат э карызыбыз. Катышы 5 миллиард долларыбыз. Эми 26-жылы 37 пайызын түзүп калды. Ылдыйладыбы же көбөйдүбү? Айтыңыз, сиз экономист катары. Ылдыйлады, ички дүң жыйымга карата ылдыйлады. 10 миллиард эмес, мейли, 15-20 болсун, бирок салыштырмалуу ылдыйладыбы? Ички дүң жыйымга карата ылдыйлады. Экономист экенсиз, как раз ылдыйлады э. Ооба. Эми азыр ага да жетебиз. Мунун ичинен мына тышкы карыз 5 миллиард 200 миллион доллар болду, 5 миллиард 200 миллион доллар. Ички карызыбыз 4 миллиард 800 миллион доллар. Мына ички карызыбыз өсүп атат биздики, тышкы карызыбыз көп деле өскөн жок. Биздин ички карыз көбөйөт. Ток этер жеринен айталы, мына, ток этер жерин айтсам, тышкы карыз 1 миллиард долларга гана көтөрүлүптүр. Түшүндүңүз да, 1 миллиард. Мунун баарын биз 1 миллиардты башка Кытайдан алган жокпуз. Муну биз Европа банктарынан алып атабыз, Азия банктарынан алып атабыз, эл аралык каржылык уюмдарынан алып атабыз. Мынакей, Кытайдан тышкы карыз деп акыркы 5 жылда бир тыйын албаптырбыз, бир тыйын алган жокпуз. Тескерисинче, мына, 500 миллион долларды жаптык биз. Баягы мурун мен келгенде, 2020-жылы 1 миллиард 800 миллион Инэксимбанктан алган карызыбыз бар эмес беле? Мына, ошонун 5 жылдын ичинде жаап отуруп, 500 миллионго жакын, эми мен округлять этип айтып атам, 1 миллиард 300 миллион доллардын тегереги тышкы карызыбыз калды Кытайга. Мынакей, мунун баарын 2035-жылга чейин толук жаап бүтөбүз. Азыркы алынып жаткан карыздар болсо, мисалы, жана 1 миллиард тышкы карыз деп атканыбыз доллар, алардын баардыгын биз даректүү жумшап атабыз да, завод фабрикаларга же болбосо жанагы Камбар Ата бир ГЭСине. Алар, Камбар Ата ГЭСи, мисалы, өзүн өзү бир 7-8 жылда коруп туруп ишке бергенден кийин өзүн өзү 15 жылда актайт, 12 жылда деп атабыз. 12 жылда өзүн өзү актап, өзү жаап коет, ал бюджеттен бир тыйын албайт. Мисалы, кыргыз кытай темир жолу, мисалы, айтышы мүмкүн: «Ай, аны деле салып атпайбы, ал карыз эмес». Ал карыз эмес, бул коммерческий проект кылганбыз. Мен муну тышкы карызга албайм дегем. Кирбейт. Коммерциялык. Ар ким өзүнүн немесин, баягы салган акчасын ошол жерден 35 жылдын ичинде, 35 жылбы, 25 жылбы, актап алат баягыны. Ар ким өзүнүн немесин ошол жерден чыгарып алат, салган акчасын. Ушундай дегенбиз. Дагы кайсылар? Мисалы, завод, Бишкектин заводу, мисалы, 15 жыл бекен, 20 жыл иштетет дагы, биз жер эле бердик да аларга, иштетет, өзүн өзү актап алгандан кийин бизге таштап кетет. Баягы жанагы таштанды иштетчү завод өмүр бою бизде калат, мисалы, биздин 100% бизде калат да. Мына ушундай долбоорлор, ал тышкы карыздарга кирбейт. Биз тышкы карызды кутулуп бүтөбүз 35-жылы Кытайдын алдында. А калган карыздардын баардыгы, азыркы алып аткан карыздарды, завод, фабрика, анан анча мынча эми моюнга алыш керек, бир 20, 15-20 пайызы жолдорго жумшалып атат. Баягы жолдорго алып атабыз, мисалы, могу көлдүн тегерегиндеги жолдор, түштүктө жанагы альтернатива жолго анча мынча жерден алынып аткан жерлери бар. Эми аны башка проект, долбоорлор жөн эле жаап коет да. Тышкы карызды 20-жылга чейин, мен ошондо камакта жаттым эле, мен деле интернетти карап отуруп алып көрчү элемин. Иймегибизди ыргыталы, шакегибизди чогулталы, сергилерибизди алып барып таштайлы деп калды беле элдер? Ооба. Ошентип калган э. Азыр Тышкы карыз көбөйүп кетти деп чуу салгандардын бири сиз болгонсуз. Ооба, анткени биздин ички дүң продукциябызга туура келчү эмес да. Катышы аз, 100 пайызга көп жакын болчу болуп аябай. кеткен. Ооба. Азыр 37%, мисалы. Мен азыр өкмөткө тапшырма койгонмун: балдар, негизи өзү 70 пайызга чейин алсак боло берет, 60 канча пайыз, 70 пайызга чейин, ички дүң продукцияга чейин. Бирок мен айтып атам: балдар, ала берели деп эле 70 пайызга чейин албагыла. Биринчиден, даректүү алабыз, экинчиден, 50 пайыздан ашырбагыла. Эми мындайынан алып караганда, 10 жыл мурдагыга салыштырмалуу биз азыр чоң чоң каражаттар тууралуу сүйлөп калдык да. 2021-жылдан баштап ички дүң жыйым жылына 8-9 проценттен 10 процентке чейин өстү. Бул өсүү темпи боюнча дүйнөдөгү алдыңкы мамлекеттердин катарына кирди да Кыргызстан. Анан карап көрсөк, эң жогору өскөндөрдөн бул курулуш тармагы экен. Анан кийин бул кызмат көрсөтүү сектору экен, банк сектору, туризм дегендей. Анан мисалы, курулуш бир убакытта токтоп калса, анан кийин башка тейлөө сектору да токтоп калса, мындай өзүнөн өзү өсүп, башка товар чыгара турган секторлор өнүгөбү жакын арада? Алдыңкы 5-10 жылдын ичинде Кыргызстандын экономикалык палитрасы кандай болот? Көп түрдүү болобу? Товар чыгарган, мындай стабилдүү өсүүнү берип тура турган тармактар болобу бизге? Туура айттыңыз. Эми курулуш тармагы токтоп калышы мүмкүн, бирок тейлөө тармагы эч качан токтобойт да. Анткени 7,5 миллион эл бар, 13 миллион турист келип атат, тейлөө тармагы токтобойт. Биз аны да ойлоп атабыз. Ошон үчүн мына жүздөгөн заводдорду салып атабыз жыл сайын 100 өндүрүш деп. Мына быйыл дагы 100 өндүрүш ачабыз. Эгемендүүлүктүн майрамын белгилегенде, сентябрдын 12лери бекен, Таласта белгилейбиз. Ошондо баягы жылдагыдай, адаттагыдай эле бир жерин, бир өндүрүштү ачабыз да, калганын бүт баягы онлайн режимге коюп коюп туруп, бир 40-50дөйүн ачабыз. Жылдын аягына чейин 100 өндүрүш ачабыз. Өндүрүштөрдү тездетип атабыз, өркүндөтүп атабыз. Анан туризм тармагын өркүндөтүп атабыз. Туризм бул ички дүң продукцияга чоң салым бере турган бирден бир тармак да. Эми экономист болсоңуз жакшы, ошого айландырып келатабыз. Мисалы, курулуш токтошу мүмкүн, анткени эми курулушту кура берип, кура берип, эми жер деле резина эмес да, чоюлуп эле курула бергендей. Акыры бир күнү токтойт. Ал токтогондон кийин биз туризмден пайда табышыбыз керек же болбосо жана башка завод фабрикалардан, өндүрүштөн. Товар өндүрүүдөн. Алтын түгөнөт, алтын түгөнөт, көмүр, темир түгөнөт, бирок туризм эч качан түгөнбөйт. Биз ошон үчүн азыртадан ар бир үй бүлө керек болсо, мен турист болсом, ошо туристтин акчасын алам деш керек да, ошого камыныш керек. Эчтекеси жок болсо да, бир жакшы боз үйдү тигип алып туруп, турист кабыл алыш керек, жакшы тамагын жасап бериш керек, атын мингизиш керек, тоого чыгарып келиш керек, анан жакшынакай узатып коюш керек. Мына, Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан темир жолу экинчи Кумтөр болот деп айттыңыз сиз. Анын салынган инвестициясын өздөрү төлөп, анан кайсы бир убакытта актагандан кийин анан пайда түшө баштайт да. Качандан баштап биз ал жолдон баар таба баштайбыз, 2031ге салынып бүтсө? Кытай, Кыргызстан темир жолу дагы бул өтө чоң долбоор. Бул айрымдарга ошо тышкы күчтөр дейбизби, ички күчтөр дейбизби, жага бербеген долбоор. Мен буга дагы ушу кеңири жооп берип кетейин сизге, майдалап болобу? Албетте, бул абдан кызык тема. Темир жолду курам деп, тетиги союз чачырагандан бери эле Кыргызстан айтып келатабыз, темир жолду курушубуз керек, Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан темир жолун курушубуз керек деп эле. Мен 20-жылы президент болуп келдим дагы эле, дароо эле Кытайдын ошол убактагы элчиси, азыр башка болуп калды, алмашып кетти, чакырдым кабинетиме. Кофе куюп берип, экөөбүз отурдук. Айттым: «Кытай, Кыргызстан темир жолун баштаймын, Өзбекстан», — дедим. «Баштайлы, силер адистерди алып келгиле, ТЭОсун жасайлы, долбоорун жасайлы, ким канча акча салат, кел көрөлү, шарты кандай болот, силер финансировать этсеңер кандай болот, канча пайыз менен, Өзбекстан менен сүйлөшөлү», — десем, ал ачык эле айтты: «Сиз баштай аласызбы?» — деп. «Эмнеге баштай албайм? Мен өзүмдүн территориямда турсам, мен Кыргызстандын территориясын өзүм жооп берем, баштайм мен». «Колуңан келеби?» деп атат да мындайча. «Колуңан келеби?» — деди да, ачык эле айтты. Анан айтты: «Жок, — деди, — сиз, — деди, — жалгыз өзүңүз чече албайсыз го, анткени, — деди, — эгерде Россия каршы болбосо, — деди, — Россия макул болбосо, биз ал жолго кирише албайбыз», — деди. Анткени Кытайдын территориясынан да бир 100 километр жол, жаңы жол салыныш керек Торгартка чейин. Анан эмнеге десем, ушундай, алар тиги, анткени ЕврАзЭСтин территориясы, анан ОДКБга киресиңер силер, анан алар макул дебесе, биз баштай албайбыз деди. Анан атаң ошондой беле деп туруп, анан кийин, анан мен Владимир Владимировичке анан кийин тиги жумушчу сапары менен кабыл алсын мени дедим. Эртеси эле күнү кабыл алганга макул болду. Анан бул жерден өзүм жалгыз учуп бардым. Учуп барып, анан кийин экөөбүз, Владимир Владимирович экөөбүз маңдай тескей ушинтип бир 35-40 мүнөт отуруп, анан ушул темада анан аябай катуу талкуулаштык. Акыр аягында анан мен аны ынандырдым. Ошентип отуруп, анан ынандырдык. Анткени бул Кытайдын позициясы деле туура. Себеп дегенде, булар эми гигант мамлекеттер да, дүйнөдөгү держава үч мамлекет болсо, бирөө Кытай, бирөө Россия, бирөө Америка. Анан бири бири менен булар эсептешип турбаса да болбойт да. Ошон үчүн анан мага ошондой деп айткандан кийин, анан мен Владимир Владимировичке бардым. Анан жарым саат отуруп, анан ынандырдым. Анан биз туюк өлкөдө жашап атабыз, ошон үчүн кыйналып атабыз. Биз азыр бул жол ачылса, мен кичине мындай бир кенен дем алып калабыз, аба менен суудай керек болуп атат бул деп отуруп, анан кийин анан акыр аягында анан макул кылдым да, анан учуп келип макул кылдым, давай баштайлы деп. Анан бул жол ошентип башталып кетти. Анан бул жол башталып кетти да. Анан эми бул жолдун бүтпөй калышына башка күчтөр толтура да, баягы бүтпөй калышына. Анан ошолорду баягы биздин жанагы блогер дейбизби, жанагынтип бакырчак кыйкырчактар дейбизби, ошолорду. Блогер эместер да жазып атышат. Блогер эместер дагы, алар эми айрымдары, көпчүлүгү эми баягы тили кыйын сүйлөгөндөр, алар сырттан ошо каржыланат да. Ошолордукун алып анан качать этип атат: кокуй эле, кокуй, Кытай, Кытай, Кытай деп эле. Кытай бүгүн болот, бүгүн бүт долбоор бүткөндөн кийин кетет, бир да Кытай калбайт. Ошон үчүн Кытай темасын жөн эле качать этип, ушу бир чоң чоң мега долбоорлор, кылымдык долбоорлор, кылымдык эмес, миң жылдык долбоорлор. Бул жолду биз жөн эле темир жол дебешибиз керек, Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан деп. Бул Жибек жолу дешибиз керек, Улуу Жибек жолу, жаңыртылган Улуу Жибек жолу деп койсок болот. Ошон үчүн миңдеген жылдар бул бизге керек. Бул Кытайга керек эмес, бул Өзбекстанга же бул башка Европа, Америкага эмес, бизге керек, Кыргызстанга. Бул жол иштеп калса, 5 жылдын маселеси экен, бизди канчалык, кандай кылып өзгөртөт? Мисалы, мен сизге айтып коеюн, мен экономистмин деп атпаймынбы. Биз окууга тапшырып атканда экономист, юрист деген кесиптер аябай көп болуп, абдан көп юрист, экономист чыкканбыз да. Сиз мына 5-10 жылда Кыргызстандын табияты өзгөрөт деп айтып сүйлөшүп атпайбызбы. Ошондо биз азыркы жаштарга эмне дешибиз керек? Кайсы кесиптерди тандагыла дешибиз керек? Каяка өзгөрөт Кыргызстан? Бул жолу эми кылымдык тема болгондон кийин бизди өзгөртөт да, өзүбүздү өзгөртөт, жашообузду өзгөртөт. Туура айттыңыз. Жана тиги экономистпиз деп атпайсызбы, кайсыл макул, Кумтөр бүтөт, анан башка түгөнсө, анан эмне кылабыз анан депчи. Мына ушул Кумтөрдүн бирөө ушул болот, транзит болот. Бул транзиттен ары бери өткөндөн эле биз акча алып отуруп, баягы жүктөрдөн эле бир жок дегенде эле бир 400-500 миллион доллар таза киреше түшүп калат биздин бюджетке. Мына Кумтөр түгөнсө, темир көмүрүң түгөнсө, мына ушул жактан аласың, анан туризмден аласың. Мурда, илгери туура айттыңыз, баягы юрист, анан тиги бу деген эле кесиптер, экономист эле берчү. Таш ыргытсаң, юристке тиет азыр деле барып. Туурабы же туура эмеспи? Албетте. Азыр туризмге мыкташ керек элдин баары. Туризмди окусун балдар, кантип тосот экен, кантип тиги обслуживание кылса болот экен. Баягы беш жылдыздуу отелдерде иштеп жүрөт го. Биз мисалы беш жылдыздуу отелди азыр салып коюп, алып барып туруп, мен могуну тейлегиле десе, бизде тыңгылыктуу тейлеген балдарыбыз жок, кыздарыбыз жок. Анын баары ошо чет өлкөдө, Турцияда жүрөт, Кипрде жүрөт же башка жактарда жүрөт. Ошон үчүн азыр туризмге неме кылгыла. Келечекте бир 15-20 жылдан кийин баягы азыр таш ыргытсаң юристке тийгендей эле, таш ыргытсаң ошо туризмде тармагында иштегендерге тиет. Ошон үчүн туризмге басым жасашыңар керек. Андан тышкары эми темир жол курулушуна деле керек да кызматкерлер. Мына Кочкорго чейин салдыңыздар, анан дагы бир бутагы Кара Кечеге, андан барып Махмалга жетет. Махмалга барат. Ошондо түндүк түштүккө биз поезд менен да каттап калабыз, туурабы? Каттайбыз, сөзсүз каттайбыз, кудай буюрса. Анан мындан алганда биз темир жол туңгуюгунан чыгып атпайбызбы, эл аралык туңгуюктан дагы, анан ички туңгуюктан дагы. Ооба, ички туңгуюк. Биз өлкөбүздү бириктирип атабыз, түндүгү менен түштүгүн бириктирип атабыз. Мындай тиги пассажирлар дагы и жанагы жүк ташуулар дагы темир жол менен болуп калат. Ошондо азыр жанагы Оштон берки тиги төө ашууну ашып, анан Бишкекке же Бишкектен тияка кетип атпайбы машиналар. Бүт грузовойлор токтойт да, Бишкектен сразу эле поезд жолго жүктөп эле бияк менен жөнөтөт. Ош, Жалал Абадка келген товарды түз эле бияка жөнөтөт. Ошондо биз туңгуюктан да чыгабыз, туюк мамлекеттен да чыгабыз. Ишкерлик кылуу жеңилдейт, эки товар жүгүртүү арзандайт, жол кире арзандайт сөзсүз деген оюм. Баардык жагына бул жакшы жагын алып берет, алып келип берет. Анан бирок курулушу, мен темир жолуна кайрылып маалымат ала албадым, азырынча даяр эмес окшойт. Же болбосо ошол Махмалга чейинки жол сиз 35-жылга чейин курулат дегендей айттыңыз. Өзүбүз салабызбы же инвестиция тартабызбы же кандай кылабыз? Эми мындай, ал биз эгерде өзүбүз салсак, бир 35-жылга чейин барат, 35, 37, дагы бир 10 жыл салабыз. Эгерде инвестиция таап калсак, акча булагын таап калсак, эми аяка дагы чоң акча керек да, 1 миллиард доллардын тегерегинде болсо керек деп ойлойм, эми болжол менен айтып атам. Анда ошол 32-35-жылга чейин бүтөбүз. А эгерде өзүбүздүн күчүбүз менен улантып кете берсек, Кара Кечеге жетебиз, андан ары Махмалга чейин ушу бир 10 жылда жетебиз. Антсе деле болчу да, себеби могул 62 километр бир 4 жылда салынды да. Бирок колдон келсе, Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан темир жолу бүтүп ишке кирип кеткенде биз Махмалга жетип калсак жакшы болот эле да. Ошонун жолун издеп атабыз азыр. Эгерде инвестиция тапсак, баягы инвесторлор тапсак, анда тездетебиз, күнү түнү дебей иштетебиз, акчаны убагы убагы менен төлөп турабыз. Анда ошо 31-32-жылга чейин тиги темир жол бүткөндө, анда биз кошулуп калабыз. Жок, таппасак, анда өзүбүздүн күчүбүз менен кылдырап кете беребиз. 4 жылда 62 километрин жасасак, дагы бир 10 жылда калганын бүтүрүп, Махмалга жетебиз. Анткени Кара Кечеге чейин оңой эле жетсек болот өз күчүбүз менен. Андан ары баягы көпүрөлөрдү салыш керек, анан туннелдерди казышыбыз керек, тешишибиз керек. Ошол аябай чоң акча туннелдерге кетип калат экен да. Көпүрөгө деле көп акча талап кылынбайт экен, а мындай түз жерге андан аз. Мисалы, түз жерде деле мына биз миллион долларга жетпеген акча менен, 955 миң доллар менен 1 километрин салдык да мына. А биз конкурс жарыялап жана тендер уюштурганда 5 миллион, 6 миллиондон салабыз 1 километрин деп келген. Анан биз кой, өз күчүбүз менен салып кете берели деп салып, жыйынтыгында мына 1 километрин, ошо 64 километрди 64 миллион доллар менен салып койдук мына болгону. Кыргыздар Исхак Раззаковду аябай жакшы көрүп, Раззаков, Раззаков дешет. Эмнеге десе, ал кишинин тушунда көп нерселер ишке ашырылган экен, анын ичинде ошол темир жол салынган экен да. Анан ошондон бери. Мына, эң алгачкы темир жол бүттү да жакында. Эмне үчүн салынбай келди бул? Бул экономикалык кызыкчылык болуп атса, эмнеге темир жол салынбай келди, сиздин оюңузча? Эми жеке кызыкчылык, коррупция, баягы уурдамай, ошондой эле го. Эптеп эле күн өткөрүп, баягы мөөнөт өтүп кетсе болду, болбой. Болбосо мурда деле ушинтип баштаса болот эле да, туурабы? Болот беле баштаса? Ошону айтып атпаймынбы, биз кечигип Болот беле. атабыз да. Анткени туюк өлкөдө жашап атсак, бир жака дүйнөгө чыгайын десең, бир эки өлкөнү басып араң чыксаң, анан чыгарбай койгон дагы моменттер бар дегендей, жаап койгон убактар. Мисалы, Өзбекстан 90-жылдардан бери эле 1200 километр жол салыптыр, темир жол. А биздики тескерисинче, 45 километр жолубуз кыскарып кеткен. Баягы шпалдарды алып, уурдап, анан кийин рельстерди алып, башка жеке компаниялар барып, нефтебаза куруп алган же бир башка нелерди куруп алган. Наоборот, кыскарып кеткен бизде 45 километрге союздан калган темир жолубуз. А биз азыр кайра жаңылап, мына, 65 километрин куруп койдук. Эми дагы бир коомчулуктун бүйүрүн кызыткан, сиз буга чейин кыскараак эле жооп берип келген суроого келели. Мына, УКМКнын мурдагы төрагасы Камчыбек Ташиев менен сиздин жолуңуз 2005-жылы биригиптир. Саясий үзөңгүлөш катары жакын мамиледе болуп келдиңиздер, депутат катары саясий тагдырыңыздар бир катары, чогуу камалып чыктыңыздар, үй бүлөлүк катыштагы досуңуз болуп келген. Бирок 2026-жылдын февралынан кийин саясий жагдай өзгөрдү, сиз ал кишини кызматтан алдыңыз. Бирок ал киши сизди президенттик шайлоодо колдоорун улам улам айтып келатат. Ушул учурда ал киши ошол мамлекетти жакын жолдор менен басып алууга аракет кылган деген айып менен бир соттон соттолду, экинчи соттон мындай апелляция берди да. Ал киши менен, Камчыбек Ташиев менен жеке мамилеңизге келсек, адегенде өзгөрдүбү жеке мамилеңиз? Мындай жолукпай, жүз карашпай калдыңыздарбы же жолугуп турасыздарбы? Ушул суроого жооп бербей эле койсом болот эле, бирок Эл кайсы суроо болбосун ачык жооп берем дегендей эми берейин. Эл сурап атат. Эми да, биз 20 жылдан бери, 2005-жылы парламентке депутат болуп келгенден бери таанышып, дос болуп, үймө үй катышып, чай ичишип келдик. 2020-жылы болсо, баягы түрмөдөн чыгып, бийликке олтургандан кийин, аны ошол атайын кызматтын башчысы кылдым да. Жакшы, 5 жыл жакшы иштеп берди. Бирок бир кемчилиги ушул жакындарын, классташтары дейбизби, группалаштары дейбизби, жакын адамдары дейбизби, ошолорго жакшы көз сала албай калган үчүн, баягы жакшы көзөмөлдөй албай калган үчүн эле баягы кызматтан кетти. Анан анча мынча баягы кемчиликтери да бар дегендей, адам болгондон кийин кемчилик болбой койбойт. Баарыбыз эми жаңылабыз, иштебеген адам жаңылбайт дегендей, пайгамбар эмеспиз дегендей. Анан эми дос бойдон кала берет. Эми анан кызматка алып келем деген планым жок. Кызматка келеби, келбейби деп атпайсызбы, ошондой планым жок. Эми ал эс алыш керек, балким, өткөн кеткенди баягы сара эсеп салып, балким, ката кетирген моменттерин эстеп, өзү деле баягы түшүнөр деп ойлойм да. Анан эми ошол эми кызматка келбейт азырынча. Жалаң эле каталарды кетирди дегенден алыс, мында эмгеги бар, аны эл деле көрүп турат. Кошумча бар, могу ийгиликтерге жетишкендин кошумчасы бар. Берилген тапшырманы тим эле тездик менен, чагылгандай тездик менен ошол күнү аткарып, ошол күнү кечинде жооп берет. Мен акыркы 2 жылдан бери, өзү деле билет, какшап айтып атканмын: ай, ушинтип эл арасында сөз бар, жанагылардын, криминалдардын буюмдарынын жарымын төгүп, жарымын менчиктей алып атат деп атат, кустургандардын жарымын кустуруп, жарымын чөнтөгүнө кустуруп атат деп атат десем эле, мен барып текшерип келейинчи деп эле, 2 күндөн кийин келип эле, анан кагазын алып, мына мен барып служебный таптаза экен деп эле келе берчү. Анан кызматтан алгандан кийин, бүт чыккандан кийин, анан келип туруп, анан башын шылкыйтып, анан айтты да: мен ката кетирипмин, ошол жагын мен ишенип туруп алыпмын, сен айткандарыңды ошол мезгилде эме кылсам болмок экен деп айттым. Мына, кеч болду уже, мына поезд. Кызматтан кеткенден кийин, демек, жолуктуңуздар? Ооба. Канча жолу жолугуп? Бир эки үч жолу кабыл алдым да, бир эки жолу кабыл алдым. Ошол жерде бүт кемчиликтерин айттым. Эмне болду эми, сен көрдүңбү десем, көрдүм деди. Мен ката кетирипмин деди, контролдобой, баягы ишенип жүрө берипмин, жакындарыма ишенип жүрө берипмин. Дигил жанакы Эду эле, камакта жаткан Эду, анан баланча түкүнчөлөргө ишенип жүрө берипмин. Деп күнөөсүн мойнуна алды, катачылыгын. Ал бирок мына сиз айттыңыз, тергөө чечсин деп. Биринчи соттон күнөөлүү деп табылып, пробация берилди. Эми азыр акталам деп кийинки сотко кайрылды, кийинки инстанцияга азыр жүрүп жатат. Кийинки сот актаса, эмне болот? Же сиздин командаңызга кайра кошулушу мүмкүнбү? Сиз ал кишиге дагы деле ишенесизби? Дайыма айтып келатат, колдойм, колдойм, колдойм деп. Эми президенттик шайлоого баруу ниетим жок деп баса белгилеп келатат. Сотко андай чечим чыгаргыла, мындай чечим чыгаргыла деп биз басым жасабайбыз аларга. Сот кандай чечим чыгарса, ошондой чечим чыгарат да. Аны эми соттун жыйынтыгын көрө туралы. Ал эми шайлоого барам десе, мен өзүнө деле айтканмын кызматтан алып аткан күнү: шайлоого катышам десең, ага дагы жол ачып берейин, мына катыш, салмагыңды билип аласың эки иштен бир иш болуп деп. Ошондо эле айткан жок, мен катышпайм, мен сага каршы чыгып шайлоого барбайм деп. Кызматтан ала элек кезде деле айтсам керек эле. Анан кийин колдойм, мен колдоп чыгам командам менен деп жарыя кылды, аны көрдүм. А бирок башында ошондой сөз болду беле, адегенде мен президент болом, андан кийин сага Жок, мүмкүнчүлүк вообще андай болгон эмес. Ал жанакы достору айтып жүрбөйбү, анан куран кармашкан, анан нан тиштешкен деп. Мына Кудай төбөдө карап турат, өзү деле калп айттырбайт. Эч кандай андай соодалашуу, анан мен болоюн, анан мен дейин. Эми ушунча болду, эми айтайын, эми сен сурап калдың. Мен өзүмдүн планым болгон: 6 жыл отуруп эле, ушу мынакей 2027-жылы мен өзүм шайлоого барбай эле, ушу даяр болуп калса, ушу даяр болуп, жакшы иштеп калды, тажрыйба топтоп, эми даяр болуп калса, ушул камчы катышса, мен катышпай эле, анан камчыны президент кылып коюп, мен эс алууга кетсемби деген менин өзүмдүн планым болгон. Ушул мөөнөттөн кийин? Ушул мөөнөттөн кийин, 27-жылы эми январда шайлоо болот да, ошогон ушундай кылсам деген менин планым болгон. Өзүнө бир жыл калганда айтканмын, баягы бир жыл мурун, баягы кызматтан кетерден, ну, 2 жыл мурун десек болот, 2 жыл, 3 жыл болуп калды. Ошондой деп мен деле эми 4 жыл чет өлкөдө тентидим, 4 жыл түрмөдө чиридим, эми 6 жыл монтип тиги конвой менен жүргөн сыяктуу эле жүрөмүн, чачым агарды, эми мен деле эс алайын, небере чөбөрө бар деген, ошолорго көңүл бурайын деп. Эми кептин ачыгы, мен ушинтип өзүнө да айтып, даяр болгун, даярдан, айлана тегерегиңди тазала, тарбияла деп ошентип келгенмин. Анан карасам, даяр эмес, сотрудниктериң баары тинтип атат, айлана тегерегиңдин баары асманда жүрөт, учуп алды деп. Эми могу 75тин эмеси боюнча баягы Ага чейин э? Каттары боюнча парламенттеги жана экиге бөлүп депутаттарды, сен бергел генерал тараптасыңбы же бул тараптасыңбы деп баштаганда, анан чакырып алып, анан айттым: мындай иш болбойт, элди экиге бөлбөш керек. Анан кийин андай тиги түндүк түштүк деп бөлгөндөрдү мен жестко неме кыламын, наказать этемин. Эми эл биригип, бир Кыргызстан болуп баратса, анан сен тияктасыңбы же бул тараптасыңбы деген болбойт андай. Мен сени кызматтан алып атам, ошон үчүн капа болбогун деп туруп, анан сен кийинки шайлоого катышам десең, шайлоого шарт түзүп берем деп айткам. А сиз айтып туруп алдыңызбы, ал киши күтүүсүз болду деген эле? Жок, айтып туруп эле алдым. Айтып өзүнө. Ал эми Германияда жаткан, телефондон айттым: мына момундай болуп атат, биякта чатак, парламентти экиге бөлүп, уже момундай болуп атат десем, болду, сенин чечимиң, эч кандай эмем жок, анан тиги бу деп ошентип, анан айтып, күтүүсүз болду деген. Эми күтүүсүз болот да, телефон чалып, сен кызматтан кетип атасың деп айтып атсаң. Ачык жооп бергениңизге рахмат. Мына Мен жашыра турган эчтекем жок деп атпаймынбы. Сиздин мөөнөтүңүз дагы, биринчи мөөнөтүңүз соңуна чыгып келатат. Өзүңүз айткандай, оор күндөр өттү, чоң чоң проекттер башталды. Адегенде сизди ар жерге капсула эле салып жүрө берет деп сындап дагы чыгышкандар болду. Анын натыйжасы дагы көрүнүп атат. Деги эле өзүңүз, жеке өзүңүз, сырттан ар ким ар кандай баа берет, өзүңүзгө өзүңүз кандай баа бересиз? Өзүңүздүн ишиңизге 10дон канча бересиз? Канааттандыңызбы? Мен өзүм баа бере албайм, эл берсин. Албетте, мен тим эле идеалдуу иштеп атам, өзүм идеальный адаммын деп айта албайм, пайгамбар эмеспиз. Иштебеген киши жаңылбайт, иштебеген киши кемчилик кетирбейт да. Иште кемчиликтер бар, жок эмес, бирок ийгиликтери көбүрөөк болуш керек деп мен өзүм ойлойм. А так мен өзүм баа бере албайм, ага эл берсин бааны. Жарайт анда. Сиз бериңиз, сиз канча бересиз? Элдин Азыр? Сиз канча бересиз мага? Айтыңызчы. Мен эми 10дон канча бересиз азыр? Мен сизден Бүт республика боюнча жүрүп аткан иштерди көрүп турасыз, тышкы саясатты көрүп турасыз. Мына сиз тиги баягы дүйнөлүк саясатта жүргөн адамсыз, эми баягы Азаттыкта жүрдүңүз дегендей, Америка, Европа. Канча баа бересиз сиз өзүңүз? Мындай кылалы. Так, айтыңыз гана. Жок, буйтабаңыз, ачык айтыңыз, давайте. Мен журналистмин да. Мен жок, катары интервью алышым керек. Мен азыр как сизге гражданин бериңиз да, Кыргызстан. Баа берип койсом, анда бул интервьюнун баардык баасы кетип калат. Жок, мен сизге токтоп туруңуз, токтоп туруңузчу, токтоп туруңуз. Эми мына, токтоп туруңуз, азыр интервьюга шылтабаңыз, просто эле как гражданин катары эле бериңизчи, журналист катары эмес, гражданин катары канча бересиз? 10дон 8 берем. 8, а, жакшы экен, рахмат. Мына, болду, бүттү, башка эчтеке. Кемчиликтериңиз да бар, албетте. Кемчилик болбой койбойт. Мен жазып да келатабыз. Иштебей жатып алсам, анда кемчилик болбойт. Кемчиликтердин бири катары биз эсептейбиз, бул сиздин Ачык айтыңыз. бийлигиңиздин тушунда ондогон жарандык активисттер, журналисттер, саясатчылар камалды, атаандаштар, атак оппозиция деп коебузбу. Анан сөз эркиндиги боюнча рейтингтерден артка кеттик. Ушул маселелерди мен айтат элем. Анан артка кылчайып карап, алардын ар биринин тагдыры бар да. Сиз да түрмөдө отуруп чыккансыз. Өкүнгөн учурларыңыз болобу ошого? Баягы камалып чыгып аткандарды, журналисттерди айтып атасыз го дейм, блогермин деп баягы неме кылгандарды. Эми ондогон адам. Эми мындай да, бизде кандай десем, эми бизде баягы 30 жылдан бери парламентти ээлеп алып отургандар болду. Микрофонго чыгып эле кыйкыра берет, кыйкыра берет. Акаев касыла берет, Бакиев касыла берет, андайын Атамбаев касылды, Жээнбеков деле асылып жүрдү. Анан баягы илгери интернет жок мезгилдерде биз телевизор көрчү эмес белек, жалаң эле Азаттыкты көрчү элек, укчу элек, анан телевизор көрчү элек. Анан мен деле ошо жаш кезимде отуруп алып эле: «О, могул молодец экен баланча, Акаевка монтип айтып салды, ой, тигиге тигинтип айтып салды», — деп мен да кызыкчумун. Анан мен да ошолордой болгум келип эле ушинтип умтулчумун да. Анан көрсө, мен 2005-жылы келип туруп, баягы казандын ичинен кайнай баштагандан кийин көрдүм да, атаң озурайын, кээ бирөө бул популисттик кылып эле, демагогия менен эле заниматься эте берет турбайбы деп ошондо билдим да. Мен өзүм саясатка барып, казандын ичине кайнап атып, анан билдим. А жана камалып чыкты деген айрым журналисттер, көбүнчө блогерлер чыгып алып, ошолорду туурайбыз деп эле баягы чыгып алгандар болду да. Ошолорду туурайбыз деп эле чыгып алып эле, тигини деле тартат, муну деле, анан кыйкыра берет жөн элечи. Чыгып алып эле, көчөгө чыгып алып эле, кокуй эле кокуй, бул туура эмес, тиги туура эмес, ошентип кыйкырып. Анткени ошолордон үлгү алышты да. Ошолор үлгү алып, анан кийин система баягы түзүлдү да, жооп берчү мыйзамдар өзгөрүлдү, президенттик башкаруу болду. Анан мыйзамдарга жоопкерчилик болду да. Эгерде бирөөнүн туура эмес маалымат таратсаң, жооп бересиң, бирөөнүн беделине шек келтирсең, жооп бересиң деп. Бирок булардын баардыгын эле камай бериш керек беле? Жок, эми көбүнчөсү эле чыкты го эми камалгандар эми. Бир баягы топ айдан, жылдан ашык отуруп чыгышты. Эми алар эми ошентип баягы туура эмес маалымат тараткандарды камап аткандарын көрдүм. Эми аны мен каматкан жокмун да, мен камабайм да. Мен, мисалы, мен кама деп дагы айтпаймын. Мыйзам каматат. Тышкы, эме, ички иштер органдары, прокуратура, ГКНБ, алардын милдети мыйзам Сиз боюнча. президентсиз да, баарынын башында сиз турасыз. Азыр эми айтып берейин. Алардын милдети мыйзам боюнча, алар сураш керек андан. Мисалы, Эшмат бирдемени айтса, туура эмес маалымат таратып, элди дүрбөтүп, баягындай кылып атса, барып туруп: «Эй, токто, эй, сеники мунуң туурабы же туура эмеспи?» Туура эмес болсо, алып барып туруп камап коюш керек же жоопко тартыш керек, штраф салыш керек, 15 суткага камап коюш керек дегендей. Анан же болбосо камап алып, сол эми тартип деген болуш керек да. Эгерде тартип болбосо, мамлекет чачырап кетет, билесиңер да. Тартип жок мамлекет кандай болот? Бардак болот ал. А эгерде тартип болсо, анда күчтүү мамлекет болот. А элдери дагы ошо тартипке үйрөнөт, үйрөнүш керек. Айрым учурларда эми тартипке чакырыш үчүн деле: «Эй, сен эмне туура эмес маалымат чыгарып атасың, дүрбөтүп атасың элди», — деп туруп деле алып барып бир 5 сутка, 15 суткага камап койгон учурлар болушу мүмкүн. Аны мен барып туруп: «Эй, сен кама, милиция же болбосо прокурор кама же ГКНБ кама», — деп айтпайм да. Мыйзам камайт аны, мыйзам. А эгерде өзү камабай, унчукпай былтыйып отурса, эртең мен деле сурайм же мыйзам деле сурайт да: «Эй, бул сенин милдетиң, могуларды сурап коюш, чакырып, эмнеге көңүл бурбай отурасың буга?» — дейт да. Анан алар мыйзамды окуп алып туруп: «Кокуй, бул менин милдетим», — деп барып туруп, анан кийин аларды жоопко тартып атат. Сотко берип атат, соттон акталып да чыгып кетип аткандар бар. Мисалы, мына кемпир абадчыларды сот 100% актабайт го. Ооба, алар бирок ага чейин бир топ отурушту. Мен мисал катары ырчы, таланттуу Аскат Жетигенди айтат элем. Кудай буюрса, мына август айында анын жаза мөөнөтү өтүп чыгат экен да. Аскаттын ишмердигин карап отурганда, ал сиздерди мындайча айтканда сөккөн, аябай жаман ачуу сөккөн. Ооба, аны уккан ким гана болбосун өз дарегине катуу жини келет. Бирок ошол үчүн камалып кеткен болуп атпайбы ал? Ал эми билбейм анысы. Ал сөккөн үчүн мени кимдер гана сөкпөй эле, бирөөнө көңүл бурган жокмун. Эй, тим койгула деп коем аны. Мага мисалы, мен жеке мен эме кыла турган болсо, анан анын башка бир призывы болушу мүмкүн же болбосо бир уюштуруп аткан иши болушу мүмкүн, чакырыгы болушу мүмкүн да. Чыккыла көчөгө, анткиле, минткиле деп эле элди чакырык кылып атса, ал чакырык үчүн жооп бериш керек да. Туурабы же туура эмеспи? Жооп бериш керек, бирок узакка камалып калды ал жигит. Билбейм анын канчага камалганын, билбейм аны. Андан сырткары Каныкей Аранова деген бир активист аял бар экен, ал дагы бир топко камалды. Анан 12 жашар кызы бар экен. Мен жок дегенде ушул кызым 14 жашка чыкканга чейин туруп турайын, андан кийин өтөйүн жазамы десе дагы, соттор мүмкүнчүлүк бербей атыптыр. А негизи мыйзамда мүмкүнчүлүк берет экен. Мисалы, Аида Саляновага байланыштуу ошондой болгон. Сизден ушул иштен кабарыңыз барбы? Жок, мен билбейт экенмин аны. Балким, караштырып көрөрсүз, сиз конституциянын гаранты катары. Ну, мен караштырып көрөйүн азыр, мен өзүмө жазып алайынчы азыр. Каныкей Аранова. Каныкей Аранова дедиңиз э? Ал качан камалган экен эле? Бир топ жыл мурда камалыптыр. Россиядан алып келип камалган экен. Анан Жогорку сот ошол 12 жаштагы кызым, жалгыз бой аял экен, 12 жаштагы кызым 14кө чыкканга чейин жаза мөөнөтүмдү жылдыра тургула десе, болбоптур да. Негизи эле сиз буга чейин бир интервьюңузда мен боорукер адаммын деп айткансыз. Анан карап туруп өкүнгөн учурларыңыз болдубу, каап, жазасы оор болуп калды деп? Сиз окуп атасыз да интернеттен, маалыматтардан. Эми маалыматтарды деле мен акыркы ошо президент болгондон бери көп карай албай калдым. Мурда болсо аябай постоянно карап турчу элем. Анан кийин эми өкүнгөн учурларым, мен интернеттен көрүп деле өкүнгөн жерим жок маалыматтардан. Баягы мага жанакы ырайым жазып кайрылышат го, ошондо карап отуруп, а ушул жөн эле соттолуп кетиптир же болбосо жеңил эле кылмыш экен, оор кылмыш деле эмес экен, ушуга көбүрөөк берип коюптур деп, анан жылдарын кыскартып же болбосо дароо эле чыгарып ийген учурларым бар. Мисалы, сиз айттыңыз го, айкөлсүзбү, айкөлмүн деп жүрөсүз деп. Эми мындан артык кандай айкөлдү көргөзүш керек? Эми аттарын атабай эле коеюн. Түрмөдөн чыгардым, макул деп, дарыланып кел деп жибердим, башка кылдым, келди, баардыгын кылып бердим мисалы. Анан кичине мындай бир айкөлдүктүн дагы чеги болот да. Айкөлдүк кылган адамды дагы айкөлдүк кылды деп билиш керек да, туурабы? Айкөлдүк кылган адамды, а бул жумшак экен же коркок экен, менден коркту деп билбеш керек. Мен өзүм айкөлмүн, бирок жумшак адаммын. Бирок жумшактыгымды баягы коркоктук деп эсептеп албаш керек да. Анан жатып алып, анан кийин мына жазда революция кылабыз, күздө революция кылабыз деп көрүнгөндөн акча топтоп, акча алып келип алып, анан тиге таратып, буга таратып атып, анан өз колу менен өзүнүн жакындарын түрмөгө тыгып алгандар да бар мынакей. Барбы ошондойлор, билесизби? Бар. Билдиңиз э, ким жөнүндө сөз болуп атканын? Ооба. Мынакей, мындан артык эмне кылышым керек? Эгер менин ордумда ал киши болгондо же башка киши болгондо, түрмөдө чиритмек аны мисалы. Же туура эмес айтамбы? Эми алар дагы сиздин атаандаштарыңыз да, кантсе дагы ошолордун шайлоого Атаандаш деп эсептебейм мен. Жол берилеби? Азыр токтоп туруңуз. Мен аны атаандаш деп эсептебейм. Атаандаш боло да албайт мындайча айтканда. Текеберчилик болбосун же болбосо мындай мактанычтык болбосун. Жөн гана мен кой, эми Кудай үчүн, Кудайдын ыраазычылыгы үчүн мен бир ушу бир айкөлдүк кылып коеюнчу. Эми аздыр көптүр ушу иштеди эле, эл башкарды эле деген эле мааниде, мен ага карыз эмесмин. Мен корко турган эчтекем жок мисалы. Ошентип койсом, анан өзүнүн жакынын, бала чакасын жакындары менен кошуп туруп, өз колу менен түрмөгө тыгып албады. Мен тыккан жокмун аны. Мен камап койгула да деген жокмун. Анын баардыгы немелер, фактылар менен турат го. Эми сөз Атамбаевдин бала чакасы акыл айтыш керек болчу. Акыл айтыш керек болчу. Ай, балдарым, токтогула, койгула, окуй, алыңар жетпейт силердин деш керек болчу. Ал убак биздин убак өтүп кетти, болду деш керек болчу. А өзү жатып алып, тияктан муну кылгыла, бул жумада тигини качать эткиле, тиги жумада тигини качать эткиле деп атып, өз баласын алып барып түрмөгө тыгып алды. Ага мен күнөөлүмүнбү? Көрдүңөр да, тигине жазда кылабыз, анан күздө кылабыз дегенин уктуңар го. Видеодон. Анын баары турат да эми. Жөн эле реалдуу болгула да. Мындай силер калыс болушуңар керек да, журналисттер. Бир эле тарапты баягы күнөөлөй бербей, күнөөлөй бербей, экинчи тарапты анализдеп туруп, анан андан кийин анан суроо берип, анан андан кийин күнөөлөсөңөр, анда мен күнөөмдү мойнума алат элем. Албетте, биз калыстык кылып, ал видеолорду дагы чыгардык да. Бул деле боорукерликке киреби же кирбейби? Боорукерликке кирет. Анан ошол жанагы сын боюнча айтып атпаймынбы мен. 8ден 10дон 8 дебедимби жана экинин ичине кире турган нерсе соттордун маселеси, сот адилеттиги боюнча. Бизде дагы деле сот адилеттигине ишенбөөчүлүк күч да. Бул сот адилетсиздигин эң башынан өткөргөндөрдүн бири сизсиз. Анан эмне үчүн мындай боло албай атат соттор? Айлыктарын көбөйттүңөр, менимче, бир 500 000 сомго чейин көбөйттүңүздөр. Эмне үчүн соттор адилет болбой атат? Элдер дагы деле соттор ак үйдү карайт дегендей ишеним бар. Соттор ак үйдү карашы мүмкүн. Ошо сиз айтып аткан жанагындай саясий маселелер болсо же болбосо башка маселелер болсо. Ал мындай маселелер жалпы республика боюнча каралып аткан иштердин 0,0101% эле болушу мүмкүн. Эң негизгиси Бишкекте эле. Анан калган жак боюнча соттордун баардыгына мен айтамын. Сотторду баягы беседа кылып туруп, тиги маектен өткөрүп туруп, анан жибересиң да. Ар бирине айтып атам: мына, эмгек акыңарды көбөйтүп берип атабыз, үйүңөрдү чечебиз, машинеңерди чечип беребиз, силер 5-10 тыйынга кызыкпагыла деп. Эгерде кимде ким мыйзамсыз, адилетсиз чечим чыгарса, өз керт башың менен жооп бересиң деп атабыз. Эми пендечилик кылып, эме кылып атышы мүмкүн. Эми анча мынча туура эмес чечим чыгарып коюп атышы мүмкүн, адилетсиз. Анча мынча пара ала койгондорун кармап атабыз. Бирок мен 100% ишенимдүү айта аламын: 2020-жылга чейинки соттор менен азыркы соттордун айырмасы асман менен жердей. Дагы кемчиликтер бар, бирок бир элдин ишеними, мисалы, райондордо, кичи шаарларда, облустарда, анан Бишкек, жогорку соттордо мурдагыга караганда, мурда, мисалы, 20 эле% ишенич бар болсо, азыр бир 70-80% ишенич бар. Кээ ошол сиз атап өткөн саясий иштерде, саясий иштерде да, действительно карап коюшу мүмкүн, а муну эмне кылам деп. Демек, ак үйдөн дагы кандай бир нускама болобу ошондо? Жок, нускама деле болбойт. Алар эми соттор баягы мурдатан көнүп алган да, ак үй эмне дейт деп. Бирок соттор деле ал туура эмес чечим чыгарып салып аткан жери жок, 100% эле тим эле баарын эле соттоп оттой аткан. Мисалы, бир мисал алайын да. Жана айттым го, бир Чыңгыз Айтматовдун чыгармасында бир маңкурттар деген сыяктуу, тыштан же болбосо иштен бирөөдөн каржыланат дагы эле, анан уурдуруп эле кете берет. Ай, бир мындай бир кокуй эле кокуй, тигиндей мындай деп, анан чакырыктарды кылат: «Чыккыла көчөгө, анткиле, минткиле, митингке келгиле», — деп эле ошенте бергендерди анан соттобой, сот эмне кылат анан? Кокуй, муну деле актап ийейин десе, анда мыйзам иштебей калат да, эртең тартип жок болуп калат да. Кандай болот анан? Сөз эркиндиги жок эле деп бакырат. Ай, сөз эркиндиги баардыгы эле ачык эле айтып атпайбы. Бирок сен калп айтпа, бирөөнүн беделине шек келтирбе. Элди дүрбөтүп, чакырыкка жөн эле бир болор болбос кумурскадай нерсени пилдей кылып алып туруп чакырык жасаба, а каалаганыңды сүйлөй бер. Эгерде сот акча алып атабы, мына, могу сот акча алды деп кыйкырып чык, ал сотту сразу дароо кызматтан алып туруп камайбыз. Мына, могул министр же болбосо прокурор же болбосо могу милиция пара алды же болбосо могу жерден акча жеп алды деп туруп алып келип көрсөт, ачыкка чыгар, аны дагы кызматтан алып камайбыз. Мына, сөз эркиндиги деген ушулбу? Анан далили жок эле барып алып эле элди дүрбөтүп, неме кылып атсаң, туура эмес да. Марттын башында сиздин пресс катчыңыз Аскат Алагөзов активисттерге, журналисттерге жана саясатчыларга байланыштуу иштер кайра каралышы мүмкүн деп комментарий тараткан эле. Бул ошо Камчыбек Ташиев кызматтан алынгандан аз өтпөй болуп атат да. Демек, бул маани ошол камоолордун кайсы бир бөлүгүн Камчыбек Ташиев бөлүшөт дегенге жатабы? Жок, андайга жатпайт. Ал эми ал башка бир мындай ой менен берсе керек, мен уккан деле жокмун. Сиздин айтууңуз боюнча, кимде ким эгерде кайра каратам дей турган болсо, жаңы ачылган жагдай деп берсе, кандай гана иш болбосун, ал Камчыбек Ташиевке тиешелүү ишпи же мага тиешелүү ишпи же сизге тиешелүү ишпи, эч кандай айырмасы жок, кайра караганга мыйзам жол берет да. Эгерде ошондой болуп, жаңы ачылган жагдай деп кайра каратам десе, карата берсин, ким болбосун мейли. Аны именно Камчыбек Ташиевке байлап же болбосо бийликке байлаштын кереги жок. Эми эл аралык тышкы саясат боюнча глобалдык бир темага да кезек берсек. Мына, аз мурда Кыргызстан Улуттар Уюмунун Коопсуздук Кеңешине убактылуу 2 жылга мүчө болуп шайланды. Бул тарыхый учур, себеби Борбор Азиядан буга чейин Казакстан гана болгон экен. Анан андан кийин мына аз күн мурда эле сиз Чолпон Атада көп өлкө башчыларын кабыл алдыңыз. Бишкекте Шанхай кызматташтык уюмунун. Жаңылбасам, 25 жылдык юбилейлик саммити өткөн атат, чоң саммит. Анан дүйнөдө мындай тышкы саясат да өзгөрүүдө. Ушундай жаңы кырдаал өзгөрүп турган учурда, геосаясий жаңылануулар болуп турган учурда Кыргызстан өзүн дүйнөлүк картадан каерден көрүп атат, кандай өңүттө көрүп атат? Буга чейин биз глобалдык маселелерге көп аралаша берчү эмес элек да мындай. Мен, эсиңиздерде болсо, архивди көтөрсөңүздөр чыкса керек, биринчи эле күнү кызматка киришкенимде мен дүйнө жүзүнө жарыя кылганда айтканмын: Кыргызстан эч кимге көз карандысыз мамлекетпиз, өз алдыбызча мындан ары көп векторлуу саясат жүргүзөбүз деп, эсиңиздерде болсо. Ошол айткан сөзүмдү бүгүнкү күнгө чейин, мына уже алтынчы жылга жакындап баратат, сактап келатамын и мындан ары да сактайбыз. Көп векторлуу саясат жүргүзөбүз, бир мамлекеттин көзүн карап отурбайбыз. Бирок кызматташтыкта биздин союздаштар, баягы стратегиялык өнөктөштөр менен жапжакшынакай мурдакыдай мамиле кала берет. Ошонун негизинен мына жыйынтыгын көрдүңүздөр. 5 жылдык жыйынтыкта кечээ жакында бизге жанакы Бириккен Улуттар Уюмунун Коопсуздук Кеңешине 2 жылга мүчө болуп шайландык. Бул дагы ошол 5 жылдык тышкы саясатыбыздын жемиши десек болот, туурабы же туура эмеспи? Албетте, бул тышкы саясатыбыздын жемиши. Бул чоң жеңиш болду. 142 өлкө колдоп берди, 195 өлкөнүн 142си колдоп берди, биз өттүк. Эми 1-январдан баштап тышкы саясатка, глобалдык саясатка биз, Кыргызстан, аралаша баштайбыз. 1-январь 2027ден баштап 2 жыл бою ошол дүйнөдө болуп аткан окуяларга биз аралаша баштайбыз. Мурда өзүңүз айткандай, чындап эле өзүбүздүн ички саясатыбызды тыңгылыктуу башкара албай аткан болсок, эми азыр тышкы саясатка да аралашабыз. Бул деген сөз, Кыргызстан дүйнөлүк деңгээлде төбөсү көрүнүп, тааныла баштады деген сөз да. Эми алдыда, Кудай буюрса, 2 жылдын ичинде мындан да жакшы деңгээлге көтөрүлгөнгө, Кыргызстандын жеке кызыкчылыгын көздөгөнгө, андан сырткары ушул согуш болуп аткан өлкөлөрдө калыс туруп бергенге биздин эркибиз да жетет, күчүбүз да жетет. Андан тышкары бизди түйшөлткөн дагы бир маселе бар. Бул глобалдык экологиялык, климаттык коопсуздук маселеси. Кыргызстанда мөңгүлөрдүн эрип баратышы боюнча түйшөлүүлөр бар. Ушул жаатта Кыргызстан бир ошол чоң трибунадан сунуштарын берип өзгөртүү болобу кандайдыр бир? Бул маселе боюнча мен ООНдо көтөрүп эле келатпаймынбы. ООНго барган сайын, могу сентябрда барганда дагы көтөрөбүз. Андан сырткары ушул 2027-жылы, могу келаткан жылы октябрда «Бишкек +25» деген биздики экологиялык тоо саммити өтөт. Ошол жерде дагы абдан чоң мындай глобалдуу масштабтуу иштер каралат, бир топ документтерге кол коюлат, чечимдер кабыл алынат. Бул жагынан биз активдүү иштеп келатабыз. Рахмат. Сиз 27-январга белгиледиңиз президенттик шайлоону. Президенттик шайлоого барасызбы? Барам. Мен жана башында эле айтпадымбы, өзүм дагы бир срокко, дагы бир мөөнөткө барышым керек болуп калды деп. Барсаңыз, атаандаштык шарты кандай болот? Мисалы, эң сизге келишкис деген атаандаштарыңыздын да шайлоого катышышына жол берилеби? Баардыгына жол ачык. Ким барам десе, бара берсин. Орусча айтканда, флаг в руки. Эч кимди биз чектебейбиз. Муну тиги неме кылып койгула, анан тиги буга мут тоскула же болбосо дебейбиз. Мисалы. Шайлоо таптаза өтөт. Мен могу парламенттик шайлоодо жарыялабадым белем, билесиздер да. Ар ким өзүңөрдүн, мына, шайлоону укугун элге бердик. Мурда элге берилчү эмес. Мурда кагаз менен бюллетень санап туруп, биринчисиникин экинчисине кошуп коюп эле өткөрүп койчу. Азыр андай жок да, билесиңер да. Ишенесизби таза шайлоо системасына сиз? Техникалык жагынан мен абдан ишендим. 10, 15 мүнөттүн ичинде 8де чыгып калат результаты. Ошол сыяктуу эле эми, конечно, парламенттик шайлоону мен жарыялагам, бирок анча мынча аралашуулар болуп, сен алып кой кандидатураңды, сен бул жерге койбо, тиги жерге кой деген дагы болуптур. Анын баарын Ошол жагынан ишенич эми болбой атат. Эми парламенттикте кийинкиде андай болбойт, таптаза болот. А бул президенттикте бир эле округда сен алып кой, анан тетиги Баткенге барып кой деген болбойт да, бир эле округ. Эми муну деле эми убакыт көрсөтөт. Аманчылык болсо, көрөсүңөр. Эч кимди чектебейбиз, бирөөнө бут тоспойбуз. Мыйзам кандай болсо, ошондой коюп, ар бир кандидат бара берсин, бара берсин. Мурдакыдай, албетте, мугалим, жанакы врачтарды колдонуу, анан тиги агитацияга тиги иштегиле деген андай болбойт. Аны убагында биз. Иш менен далилдейбиз, азыр сөз менен азыр мактанбай турайын. Урматтуу президент, сиз ачык суроолорго ачык жооп бергениңиз үчүн ыраазычылык билдирем. Ишиңизге ийгилик болсун, рахмат. Рахмат, сиздердин да ишиңиздерге ийгилик. Эң негизгиси, журналисттер, калыс болуңуздар, бир жак тарапка тартып ийбеңиздер да, эки тарапты тең анализдеп туруп, анан кийин элге жаңылыктарды берип турсаңар, ошондо да эл адашпайт. Экинчи тарапты чыгарайын деп сизге келдим да. Макул. Ишиңиз. Рахмат.